Урматтуу угарман. Бул китептин автору америкалык журналист-изилдөөчү Джеффри Лили. Ал 90-жылдары журналист катары Москвада иштеп, Советтер Союзунун тарашына күбө болгон. 2004-жылы Борбор Азияга көчүп келип, Кыргызстанда 3 жыл ичинде Айтматовдун чыгармаларын окуган. Лили Кыргызстандын тоолорун, кооз жерлерин кыдырган жана кымыздан ичип боз үйлөрдө түнөп саякаттаган. Китепте кыргыз элинин көрүнүктүү инсандары Чыңгыз Айтматов менен Азамат Алтайдын тагдыры, алардын эркиндик жана эгемендик үчүн жасаган иштери чагылдырылган. Темир көшөгөнүн эки тарабындагы Айтматов менен Алтайдын өмүрү кансыз согуш мезгилиндеги тирешүүлөрдө кыргыз элине берилгендиги, жолугушуулары жана бир мүдөөнүн үстүндө аракеттенгендиги баяндалат. Автор адабият менен эркиндикке салым кошкон эки залкар инсанды эгемендикке сүрөп барган жана аны күтүп алган эки тоого салыштырат. Ал каармандарын 10 жыл бою архивдик маалыматтар боюнча изилдеп, сүрөттөрүн чогултуп, замандаштары, алардын туугандары менен жолугушууларды өткөрүп, жыйынтыгында бул китепти жазган. Качуу. Жылдын июнь айында Советтер Союзунун аскери Азамат Алтай турган аскердик бөлүк фашисттик чабуулга кабылат. 22 июнь күнү эртең менен Литванын Советтер Союзуна караган бөлүгүнө немистердин аскерлери кирип келишти. Советтик Белов аттуу ага сержант алгачкылардан болуп окко учат. Аскер башчысы Азамат Алтайды Беловтун өздүгүн тастыктаган документтерди алып келүүсүнө буйрук берет. Үстүнөн ышкырып учуп өткөн октордон жашынып, Азамат Алтай ачык айкын талаада сойлоп барып, Беловтун канга боелгон кийимдеринин арасынан комсомолдук билетин алып чыгат. Алтай Беловтун сөөгүн жонуна көтөрүп, Советтер Союзунун чек арасын көздөй жөрмөлөп бара жатты. Жерде сойлоп келе жатып, чек аранын узактыгын сезди. Алтай Советтер Союзунун траншеясына жеткен учурда, анын өздүк курамы Германиянын чабуулуна кабылып, ал жерден анын аскер башчысы кетип калганын билет. Алтай Беловтун комсомолдук билетин өздүк курамдын башчысына сунат. Өздүк курамдын башчысы ага театрдын билетин сунуп жаткансып, ийинин куушурду да согуштун ызычуусуна аралаш, азыр эми бул билеттин кимге кереги бар деп кыйкырат. Азамат Алтайдын өз аты Кудайберген Кожомбердиев жана анын 9 муундан турган аты тастыктагандай, ал СССРдин катардагы солдаттарынан эмес эле. Ал Советтер Союзунун Азия тарабындагы Кыргызстандан келген мусулман аскер болчу. Анын айылы жөө басса, Кытайдын чек арасына бир нече күндө жете турган Ала тоонун алаканында жайгашкан. Азияттардыкындай көзү, жалпак бети жана кара чачы менен ал монголдордой көрүнчү. Чыңгыз хандын тайманбас руху Алтайдын канында бар эле. Кийинки бир нече жыл ичинде Алтай ар кандай кыйноолордон, ачкачылыктан жана абактагы жалгыз камалуудан жабыркады. Ал немистердин түрмөсүнөн 3 жолу качып чыгат. Акырында Иосиф Сталиндин жапайычылык аракеттеринен тажап, батышты көздөй кеткен. Алтай Литванын Советтер Союзу тарабынан басылып алынган жерине 1940 жылдын сентябрына келди. Ал мезгилде СССРде тынчтык өкүм сүрүп турган. Бул учурда Молотов-Рибентроп келишими күчүндө болчу. Келишимге ылайык 1939 жылы Германия менен СССР Польша жана Балтика өлкөлөрүнүн аймактарын бөлүп алышкан. Фашисттер Франция менен Англияны талкалап жаткан учурда Сталин Гитлерди алаксытуу максатында ушул келишимди колдонгон эле. Өзү кырчындай жаш жигит болсо дагы, Азамат Алтай тоодо туулуп өскөн мекенинен алыска чыгып, жашоонун ар кандай кырдаалына көнүп калган. Советтер Союзунун Орто Азия чөлкөмүндө жайгашкан, Кыргызстандан 3000ден ашык чакырым алыс жайгашкан Европадагы Литвага биринчи жолу буту тийгенде, Алтай өзүн такыр эле башка дүйнөгө түшүп калгандай сезген. Литвалыктардын тилин түшүнбөй, алар менен баарлаша албаса да, Алтай Литва элинин табыгый мейман достугун сезген. Негизинен литвалыктар Советтер Союзунун аскерлерин баскынчы катары жек көрүп, аларга жаман мамиле жасашкан. Бирок Алтай литвалыктарга күнүмдүк жашоосу жана тарыхы жөнүндө көп суроолорду берип жатып, элдин жылуу мамилесин өзүнө багындыра алган. Алтайдын эң биринчи алган сабагы Советтик империянын чек жакасында да улуттар арасындагы табыгый байланыштын бар экендиги болду. Аскердик машыгуулар өтүп жаткан мезгилде Алтайда аскерлер менен биргеликте литвалык дыйкандар үйлөрүнө чакырып, тамак аш берип турушчу. Алтай жергиликтүү эл менен кол менен жаңсап, сүйлөшүп жатып, көпчүлүк литвалыктар Советтер Союзу басып алганын айтып,
өздөрүн эркин сезбегенин билди. Алтайды литвалыктардын үйүнүн ыңгайлуулугу жана тазалыгы таң калтырды. Мындай көрүнүш Советтер Союзу пропагандалап сүрөттөгөн бактысыз жана ачкачылыктагы элдин жашоосу эмес, тескерисинче, телегей тегиз элдин бактылуу жашоосунан кабар берди. Ушул жерден Алтай Советтер Союзу ачыктан-ачык курулай жалган пропаганданы айтып жатканын түшүндү. Бир күнү ал өзү менен кошо жүргөн аскерлерге литвалыктар менен эмне деп сүйлөшкөнү тууралуу акырын айтып берди. Бул жердеги эл өздөрүнүн капиталисттик өлкөсүндө эч кандай ачкачылыктан өлбөй элекен, деди ал. Алтайдын мындай терс көз карашы үчүн советтик системада орун жок болчу. Мындай жергиликтүү эл менен сүйлөшкөнү жана өз оюн башка аскерлер менен бөлүшкөнү билинип калып, ал аскерий саясий комитетке сурак берип, литвалыктар менен сүйлөшкөнү үчүн сөгүш алып, коммунисттик партиядан чыгарылды. Буга чейин Алтай советтик армияда Орто Азиядан келген мусулмандыгы менен айырмаланып турса, бул окуядан кийин ал такыр эле өзгөчөлөнүп калды. СССРдин жаш аскери өзүн тегеректеп турган дүйнөсүн шектүү көз караш менен карай баштады. Башкаларга ишеними кетип, аларга өз оюн айтуудан да коркуп калды. Бирок Алтайдын сүрдүү жүзү кийинки жылдардагы кыйынчылыктарда жардам берээрнен шек жок эле. 1941 жылдын 22 июнь күнү Германиянын Советтер Союзуна болгон күтүүсүз чабуулу Кызыл армияны талкалаган. Учак, танкалар жана күчтүү армия менен куралданган немистер Советтер Союзун басып кирип, Сталинди бир топ бушайман кылды. Ал советтик элге немистердин басып кириши тууралуу маалымат берүүдөн баш тартты. Анын ордуна Советтер Союзунун тышкы иштер министри Вячеслав Молотов немистердин чабуулу тууралуу радиодон элге кайрылуу жасады. Үрөйү учкан советтик элге кайрылып жатып, Молотов: «Чындык бизде, душмандарды жок кылабыз, жеңиш биздики болот» деген ураандарды кыйкырып жатты. Алтай Советтер Союзу басып алган Литва жана Германия басып алган Польшанын чек арасына барган. Ал советтик коммунисттик партияга терс көз карашта болсо дагы, баскынчы Германиянын аскерлерине каршы күрөшүп жатты. Алтай армияга аттанып жатып, өз мекенимди коргойм деп ант берген эле. Эми мынтип мекенине капыстан душмандар кирип келди. Мекениң үчүн согуштан качуу кыргыздын каадасына туура келбейт, деп Алтайдын бир жылдары жазгандары бар. Эми ушул мекенинин топурагы бир көз ирмемде жемге айланганы жатат. Немистер Москвага чейин 4 айда кирип барышы мүмкүн эле. Согуш талаасында немистердин катуу чабуулунда советтик армия баш аламандыкка түшүп, артка чегинүүгө аргасыз болду. Советтик армияга тартиптүү түрдө артка чегинүүнү үйрөткөн эмес, деп айтат Алтай кийин бир эскерүүсүндө. Анын ордуна баары баш аламан болчу. Анын өздүк курамы ар кайсы жакка чачырап кеткенин көрүп, өзүнүн жашоосун сактап калуу үчүн ал согуш талаасында чуркап бара жатты. Колундагы күрөгүнө октор тийип, аскер кийимин тешип өтүп жатты. Акыры ал Калининград районундагы Ниман дарыясынын ары жагынан өзүнүн курамынан аман калган аскерлерине жолугуп, алар менен биргеликте Россиянын түндүк чыгышын көздөй бет алышкан. Согушта колдоно турган ок дарылары түгөнүп калат. Алтай жана анын курамындагы кээ бир аскерлер Кызыл армиянын аман калган башка курамына кошулуп, эбегейсиз күчү бар Германияга каршы согушууга аракет кылышты. Эки айга созулган каргашалуу согуштагы фашисттердин бомбаларынан, танкалардын жардырууларынан жана ышкырып учкан октордон булар араң аман калышты. Август айынын аягында жүздөгөн чакырым жерлерди басып жүрүп, акыры Белоруссия Советтик Республикасы менен чектешкен Россиянын батыш жагындагы Великий Луки шаарына жетишет. Бул шаар советтик армиянын курчоосунда эле. Өзүнүн аскер полкунун командири менен биргеликте акыркы күчтөрүн жумшап, салгылашууга даярдык көрүштү. Катуу салгылашуудан кийин Алтайдын өздүк курамындагы алгачкы 2,5 000 аскерден болгону 42 аскер гана аман калган. Полковник аман калган аскерлерге карап чыгып, жаш экендигине карабастан, аскерлерди Алтайдын жетектеп чабуулга өтүүсүнө буйрук берди. Алтай өзүн жыйнады да астына коюлган мындай тапшырманын маанилүү экенин түшүндү. «Чабуулга!» деп кыйкырып, аскерлерди баштап согушууга чуркады. Бул башкалар үчүн, Сталин үчүн, мекен үчүн деген ураан менен анын артынан ээрчиш керектигинин белгиси эле. Алтай баштаган чабуул ийгиликсиз болуп калды. Немистердин куралдуу тобу советтик аз сандуу аскерлерди катуу талкалады.
артка чегинүү белгиси келгенде, Алтай 10 чакты аскер менен жапыз өскөн бадалдардын арасына жашынып калышат. Жашынган аскерлерден бир канча адам арыраак жакта немистин аскерлери мотоциклдерин айдап жүрүшкөн. Эми эмне кылабыз? Кайда барабыз деп акырын шыбырады Алтай. Командир отрядтын желегин немистер кармап албасын деп денесине ороду да, үстүнөн көйнөгүн кийип, аркы жактагы токойго кирип кетти. Командирдин мындай кадамы аргасыздан жасалган иш экенин Алтай аскердеги окуудан үйрөнгөн болчу. Ушул бойдон командирди эч ким кайра көргөн эмес. Ал эми Алтай болсо, кеч киргенде ачкачылыктын айынан жакынкы айылга барып, тамак издеп жаткан жеринен немистердин колуна түшүп калган. Алтай жана анын кээ бир мекендештери фашисттер менен бирге согушуп жүргөн испандык аскерлер тарабынан кармалып, немистерге өткөрүлүп берилген. Ушул күндөн баштап Алтай туткундагы кыйноолорду башынан өткөрүп, фашисттерге караган аймактарда, азыркы Литва, Латвия, Белоруссия жана Россияда 30 ай түрмөдө отурат. Акырында ал Францияга качып барып, француз партизандары менен бирге согуштун аягына чейин катышкан. Алтайдын эскерүүлөрүнө ылайык, фашисттердин түрмөсүндөгү 3 жылдык кыйноолордон аман калуу түшкө кирбеген нерсе болчу. Бирок анын айтымындагы даталар, жерлердин сүрөттөлүшү жана согуштун абалы башка тарыхый далилдер менен дал келет. 1941 жылдын август айы аяктап калган кезде, Алтай жана аны менен бирге түрмөдө отурган адамдар убактылуу лагерге жайгаштырылды. Лагердеги туткунга түшкөндөрдүн саны күн сайын көбөйүп турган. Ызгаардуу кыштын келиши менен шамал жана сөөк какшаткан суук башталып, лагерде тамак аш да жетишчү эмес болчу. Түрмөдөгүлөр тамак алууга эртең менен кечке чейин кезекте турушат, бирок колуна тийген тамакка курсактары тойбойт. Алтайдын эскерүүсү боюнча бир күнү немистин лагердеги күзөтчүсү бир итти атып өлтүрөт. Түрмөдө отургандар ачкачылыктын айынан ал итти талап кыла алышат. Алтайдын досу иттин бутун алууга араң жетишет. Ушул иттин бутунан шорпо жасап, 5 адам курсагын тойгузушкан. Ачкачылык адамдын катыр баркын кетирип, адамды айбанга айлантат экен, деп Алтай бир нече жылдардан кийин бул окуя тууралуу эскерүүсүндө айткан. Бир аз убакыт өткөндөн кийин Алтай миңдеген башка советтик туткундар менен 10 күндүк жол жүрөт. Күнүнө 18 чакырым аралыкты баскан туткундар узак жолдо ачкачылыкка жана кыйынчылыкка туш болот. Эгерде кимдир бирөө такыр эле алсыз болуп же жерге жыгылып калса, аны дароо эле немистин күзөтчүлөрү атып салышкан. Алтай жана аны менен бирге жөө баскан туткундар согуш жүрүп жаткан чек арадан алдаганча алыстап, Германия ээлик кылган Латвияга 1941 жылдын ноябрь айынын аягында жетишкен. Бул жерде дагы немистердин шылдыңдагандары токтогон эмес. Немистердин күзөтчүлөрү СССРдин туткундары отурган убактылуу кармоочу жайга бир сындырым нан ыргытышат. Бир сындырым нанды Алтайдын колуна жеткичекти ачка болуп турган туткундар талап кетет. Ошентип бул жерден Алтайдын жанын туткунга түшүп калган башка 2 кыргыз жигит сактап калган. Алар Алтайдын дароо эле кыргыз экенин таанып, кыргыз бир тууган деп, ызгаардуу түндөрү жылуу аскер пальтолорун Алтайга жаап, ага боор тартышкан. Булар Алтайдын жашоосунда жардам берген акыркы кыргыздардан эмес эле. Белоруссия жана Россиянын чек арасынын жанындагы немистик Валейка лагерине Алтай 1941 жылдын акырында которулду. Бул лагерде Алтай адам чыдагыс кордукту көрөт. Лагердин тегереги тикенек зым менен тосулган мал сарайдын имараты эле. Туткундар ачка отурушкан. Узун бойлуу, кең далуулуу Алтай акыры ачкачылыктан жана мындай адам чыдагыс кыйынчылыктан аман кутулбасына көзү жетип, жанындагы кыргыз жигиттерине: «Эгерде биз бул жерден качпасак, өмүрүбүз менен ушул жерден кош айтышабыз», деп айтат. Германия советтик туткундар тууралуу саясатын кайрадан карап чыкты. Буга чейин Германиянын армиясы согуштан туткунга түшүп жумуш аткарып жүргөн бир советтик туткунга күнүнө 2200 калорийден турган тамак берчү. Бул адам баласынын жашоосуна жетишерлик эмес ченем болчу. Бирок чынында буга чейин советтик туткундар күнүнө 700 калория өлчөмүндө эле тамак ичип жатышкан. Бул 3 момпос уй жегенге гана барабар эле. Лагерде адамдар оордан же карлыктан эмес, ачкачылыктан өлүп жатты. 1929 жылкы согуштан түшкөн туткундар тууралуу Женева конвенциясын Советтер Союзу ратификациялаган эмес. СССР анын себебин 1907 жылдагы Гаага конвенциясын колдоп жатканы менен байланыштырган.
Ушуларга таянып, Германия согуштун туткундарына гумандуу мамиле жасоого милдеттүү эмес экенин билдирип, согушта туткунга түшкөн аскерлерге жетишээрлик тамак аш берген жок. 1941 жылдын декабрь айынын жамгырлуу бир түнү Алтай менен дагы бир кыргыз жигит өздөрү жашаган ат сарайдын тикенек зым менен тосулган коргуна келишти. Алар буга чейин чогулткан жалпак темирлерди, баштыктарды, үстүлөрүнө жаап, зымдын астынан сойлоп чыгышкан. Мындан ары немистер тарабынан эч кандай шылдың болбойт. Мындан ары эч качан тамак үчүн итти талап жебейбиз деп ойлодолар. Алтай кыргыз досу менен караңгы түндө талаадагы тоңуп калган капусталарды аралап качып жүрүп отурушту. Лагерден алыс качуу максатында алар тоңгон капустадан анда-санда кемирип жеп, токтобостон көп убакыт бою жөө басышты. Германиянын лагеринен качкандан кийин күндүзү токойго жашынып, түнкүсүн жол жүрүп, Польшанын жана Белоруссиянын дыйкандарынан жалдырап тамак сурап, алардын сарайларына жашынып жүрүп отурушту. Көпчүлүк учурда алар жергиликтүү элдин отунун жарып, чөбүн жыйнап, малын суарып берип, ордуна ысык тамак ичип, жуунганга мүмкүнчүлүк алып жатышты. Бир туугандай эки кыргыз чоң жолдон алысыраак жайгашкан меймандос айылдар аркылуу жол жүргөндү үйрөнүп да алышкан. Өздөрүнө өтө сак болбосо, чоң жолдордо немис аскерлери лагерлерден качып чыккан советтик туткундарды издеп жүрүшчү. Аларга кээ бир жергиликтүү элдер жардам да беришкен. Алтай кыргыз досу менен ар дайым күн чыгышты көздөй жылып бара жатышты. Анткени ал советтик жерлер азырынча немистер тарабынан басып алынган эмес. Алтайдын туткундагы кыйынчылыктары бир аз убакытка токтогонсуду. Бирок качып кутулуунун кыйынчылыктары жана сыноолору аны алтыда күтүп турган. Бир аз убакыттан кийин Алтай жанындагы кыргыз досунан бөлүнүп калат. Ал досу советтик Кыргызстанга кайтып келип, кийин 50 жылдан кийин Алтайга алардын туткундан чогуу качып, азап чеккендерин эскерип кат жазган. Тилекке жараша ошол качып жүргөн учурда Алтай жолдон мээримдүү кишиге жолугуп калган. Ал жашы өтүп калган польшалык Стефан эле. Германия менен Молотов-Риббентроп келишимин түзүп, совет бийлиги бул жерди басып алгандан кийин Стефандын баласын Сибирге сүргүнгө айдап жиберишкен. Алтай Стефандын мал сарайында баш калкалай баштайт. Ага Стефан жамынып жатканга жуурканын алып келет. Баласынын сүргүнгө айдалып кеткенине ачууланып жүргөн Стефандын аялы күйөөсү берген жуурканды кайра жулуп үйүнө алып кетчү. Стефан Алтайга эт менен чай берсе, анын аялы жинденип картошка менен суу берет. Мындай күтүүсүз конокко бул аял жаман мамиле жасап жатты. Немистин учактары Советтер Союзун талкалаганы учуп бара жатканын асмандан көрүп, Стефандын аялы Алтайга карап: «Эй азиат коммунист, бүгүн силердин Москваңар талкаланат!» деп кыйкырат эле. Польшалыктар жана башка советтик армия оккупация кылган жерлердеги жергиликтүү калк Алтайды коммунист, комсомолец жана большевик деген сөздөр менен кемсинтишчү. Андай кемсинтүүлөргө Алтай да көнүп калган. Каргыш тийген жашоодо жашаганда мындай кемсинтүүлөргө аргасыздан макул болот экенсиң деп Алтай өзү айткан. Стефан жана анын аялы менен бир нече жума жашап, Алтай мындай тагдырдын татаалдыгына да кантип жооп кайтарышты билип калды. Стефандай болуп адамга ырайымдуу жана мээримдүү бол. Же анын аялындай болуп ташпоор бол. Чындыгында аба ырайы тез-тез өзгөрүлгөнсүп, Алтайдын көчүп конгон жашоосунда да жакшылык да жамандык да коштоп жүрдү. Бир аз болсо дагы Алтай ошол жакшылыктарга жармашканга аракет кылып жатты. Күндүзү сарайларда жашынып, түнкүсүн жол жүрүп, Алтай жашоосунун бир жылдык убактысын жолдо өткөрдү. Алтай фашисттердин оккупациясы болгон Белоруссиянын аймагында түнкүсүн жол жүрүп бара жатканда милициялар аны кармап, Белоруссиянын Ошмянын айылындагы түрмөгө кармашты. Немистердин аскердик лагерине камалбай, жергиликтүү түрмөгө камалганына Алтай сүйүндү. Анткени бул жерде тамак ашы немистердин лагерине караганда жакшыраак эле. Анын үстүнө ызгаардуу кыш да келе жаткан. Кыштын суугунда азаптуу жолдо үшүп, көчөдө качып жүргүчө үстүндө баш калкалай турган жылуу чатыр болгону Алтай үчүн жакшыраак чечим эле. Бирок бул түрмө дагы согуштун башка туткундарына толуп, Алтай баарыбызды немистердин концлагерине которуп койбосо экен деп кооптоно баштайт. 1942 жылы Ошмянын айылынын чет жагында түрмөнүн ишин аткаруу үчүн жолдо иштеп жүргөн мезгилде кайрадан качып кетүүнү чечет. Бул жолу өзү жалгыз качкан.
Жөө туткундар Алтайдын качуусуна көмөктөштү. Алар Алтайга бир аз нан жана сүт беришти. Күзөтчүлөр суукта от жагып, жылынып отурушканда Алтай калың тумандан пайдаланып, кар калың жааган токойдун арасына качып кирип, сөөктү кашаткан муздак дарыяны кечип, аркы өйүзгө өткөн. Алтай бир топ жол жүргөндөн кийин Польшалык дыйканга жолугат. Алтайды үйүнө алып келип, жылытып, тамак берип, кийимин кургатып жардам берген. Бирок ал дыйкан Алтайды үйүнөн тез арада кетүүсүн суранган. Анткени Алтайдын азият келбетин көрүп, жергиликтүүлөр шек санап калышмак. Алтайдын азият келбети Литвада бир аз мурдараак жардам берсе, эми бул жерде шек жарата баштады. Польшалык адам Алтайга карап, бул жердеги эл сен бөтөн жерден, бөтөн элден келгениңди билип калса, экөөбүз тең жазага тартылабыз, деп эскерткен. Жергиликтүүлөрдүн кеңеши боюнча Алтай кайрадан жолго чыккан. 30 чакырымдай жерде жөө жүрүп отуруп, акыры польшалык мусулмандардын айылына келген. Мындай мусулмандардын айылы бул региондо чанда гана кездешчү. Өз ата-бабаларынын жолун издеп, 14-чү кылымда эле татарлар бул жерге келип, байыр алышкан. Ошондон бери алар өз динин жана каада салттарынын көпчүлүгүн сактап калышкан. Татар мусулмандары талаалап жүргөн жалгыз мусулманды жылуу тосуп алышты. Алтай мечитте жуунуп тазаланып, тамак ичип, кечинде алар менен чогуу намаз окуду. Намаз учурунда Алтай өзүнүн бала кезин эстеди. Бала кезде Алтайдагы айылындагы башка балдар менен чогуу убактылуу мечитте намаз окушчу. Качкын болуп жүргөн Алтай үчүн бул жерде бир аз болсо да эс алууга мүмкүнчүлүк болду. Бордош түрк элинин айылын өз үйүндөй сезсе да, Алтай бул жерде көпкө чейин тура албады. Анткени бул айыл немис аскерлери ары-бери өтүүчү негизги жолдо жайгашкан эле. Алтай Беларусь партизандарына кошулууга мажбур болду. Алар Белоруссиянын чыгыш тарабына чана менен жол жүрүп, жол катар элди тоноп, аттарын уурдап, айылдарды талкалап, адам жасагыз жапайычылык иштерди жасап бара жатышты. Алтай аттарды башкарып бара жатып, бул топтон бөлүнүп качып кетти. Бирок көп өтпөй эле Алтай булардан да өткөн ырайымсыз партизандардын колуна түшүп калат. Бул уюшкан топ өтө мыкаачы болуп, согуштун азабын тартып турган айылдын элин ырайымсыздык менен танышат. Топту башкарган чоңу, курсагын болгону эт жана арак менен тойгузса, анын алдындагы адамдар карапайым элдин уйларын атып, токойго сүйрөп барып, этти кескилеп бышырып жеп жатышты. Уюн партизандарга тарттырып жибербестин айласынан карган кемпир кыштын суугунда муздак карда жылаңайлак турса, анын небере кызы партизандарды уюн атып алып кетпегиле деп жалынып, алардын астында чөгөлөп ыйлап жатканына күбө болот. Мындай ырайымсыздыкка Алтай андан ары чыдай албады. Жапайы топтун мындай мыкаачылык иштерди жасап жатканына Алтай жини келип, бир түнү акырын артта калды дагы, аты менен булардан бөлүнүп, башка тарапка качып кетет. Алтай токойлордун арасында немистердин колуна да, партизандардын арасына да түшүп калбайын деп, колундагы жалгыз куралы менен көп жумага чейин ачка жөө басууга туура келген. 1941 жылы Экинчи дүйнөлүк согуш башталганда Кыргыз СССРндеги Шекер айылында балдар ойногонго да убакыт болбой калды. Кийинчерээк бул тууралуу Чыңгыз Айтматов мындай деп эскерип жазган. Согуш бардык адамдардын жоопкерчилигин талап кылды. Жоопкерчилик ошол убакта жашаган ар бир адамдын тагдырына жана адеп ахлактык баалуулуктарынын ченемдеринин жана иш аракеттеринин деңгээлине жараша аткарылды. Согуш жүрүп жаткан фронттон бир канча чакырым алыс жайгашса да, Шекер деген кичинекей айылга да согуштун эпкини тийип, айыл жапа тырмак согуштагыларга жардам берип жатты. Согуштун ар бир соккусу айылдын жашоо шартын өзгөртүп турду. Германия СССРдин аймагына алгачкы сокку урган күндөрү Шекер айылында эл атайын жыйын өткөздү. Эл согуш тууралуу сүйлөп, эркектери райондун борборуна барып, армияга барууга кезеке туруп жазыла баштады. Айылдын эркектерин согушка алып кетүү толкундай бөлүк-бөлүк болуп жатты. Биринчилерден болуп айылдын кырчындай жаш азаматтарын жана жашыраак эркек кишилерин алып кетти. Андан кийин каардуу согуштун тозогуна 60 жашка чейинки бардык эркек аттуу мурдага кеткен жаш балдардын аталарын, ал гана эмес, чоң аталарын да алып кете баштады. Алардын кээ бири фронтко барса, кээ бири Урал тоолорунун жанындагы темир заводдо, шахталарда же Сибирдин токойлорундагы жумуштарга иштегени кетип жатышты.
Айылдагы билимдүү адамдын баары согушка кеткенине байланыштуу Чыңгыз Айтматов мектептеги окуусун таштап, айылдык кеңешке катчы болуп иштей баштайт. 14 жаштагы Айтматов 60 жаштагы айылдык кеңештин башчысы Кабылбек Турдубаевдин жардамчысы болуп дайындалат. Кабылбек Турдубаев өмүр бою чаван болуп жүргөндүктөн саватсыз эле. Болгону ал өзүнүн атынын биринчи 4 тамгасын гана жазганды билчү. Бир күнү Турдубаев Чыңгызга келип, "Бул жумушка сенден башка ылайыктуу эч ким жок. Айылда жалаң карылар жана жаш балдар калды" деп айткан. Чыңгыз жоопкерчиликтүү жумушчу болгону менен ошол кезде атка жакшы мине алчу эмес эле. Ал айылдын жашоосу тууралуу статистиканы чогултуп, аларга анализ жасап, өспүрүм курактагы бала үчүн татаал отчётторду жазчу. Бирок Чыңгыздын бул аткарган милдеттери согуштан каза тапкан жоокерлердин ата-энелерине, бир туугандарына кара кагаз тапшыруу милдетине салыштырып болбосо эле. Чыңгыз кара кагазды жеткирип келгиче эле каза тапкан жоокердин урук туугандары үй бүлөсүнө угузуп, алар чыркырап ыйлап жатышкан болот. Чыңгыз алып келген конвертти акырын ачып, кара кагазды окуп, орусчадан кыргызчага которуп, үн чыкпай туруп калчу. Бир аздан соң Чыңгыз өлгөн жоокердин үй бүлөсүнө кара кагазды жоготпосун, жоокердин өлгөндүгүн тастыктаган кагаз экенин түшүндүрүп берчү. Чыңгыз өзүн ыңгайсыз сезип, айласыз жерди карап, буту менен жерди чукуп тээп калат. Адатта ал апалардын оор үшкүрүп, анан чаңырып ыйлаганын угат. Андан кийин аялдардын кошок кошуп ыйлаганы асманды жарат. Чыңгыз кайда барып, кимге арыз муңун айтаарын билбей туруп калчу. Айылдагылар бул кичинекей баланы жамандык менен айкалыштыра баштаган. Аны көчөдөн көрөөр замат бир жамандык келе жаткандай көрүшөр эле. "Биздин үйгө келе көрбө, биздин үйдөн өтүп кет, бизге жаман кабар алып келбе" деп үрөйлөрү учуп, Кудайдан тиленишет эле. Айылга жаман кабар жеткирүү ушу кичинекей баланын мойнундагы оор жүк болду. Жоокердин ордуна бир барак кара кагаз келчү. Ошентип Советтер Союзу экинчи дүйнөлүк согушту, же кыргызча айтканда ата мекендик согушту ушинтип башынан өткөргөн. Канчалаган өмүрлөр кыйылып, жашы жете элек балдар айылдын оор милдеттерин аткарып, атка араң минген кичинекей бала суук кабарлуу кара кагаздарды жеткизип, алыстагы согуш кичинекей айылга чоң бүлүк салды. Экинчи дүйнөлүк согуш советтик элге апаат алып келди. Согуш СССРдин 27 миллион адамдын, жалгыз Кыргызстандан 90 миң адамдын өмүрүн алды. Азамат Алтай менен Чыңгыз Айтматовдун согуштагы башынан өткөргөн тагдырлары алардын кийинки жашоолоруна чоң таасир берген. Алтай киндик каны тамган өлкөсүн таштап, батышты көздөй бет алса, Айтматов Советтер Союзунун эң белгилүү жазуучуларынын бири болду. Азыркы эгемендүү Кыргызстанда ушул эки адамдын көчмөн ата-бабалары Евразия чөлкөмүндө жоо менен согушуп, көп кылымдардан бери карым-катнашта өз жашоо турмушун өткөрүп келишкен. Кыргыздарга коңшулаш кээ бир башка улуттар өз жеринен сүрүлүп чыгып, же башка улуттарга сиңип кетсе, кыргыз эли жоокердик рух менен элин жана жерин сактап келген. Чыңгыз Айтматов өз жашоосунда кыргыз мүнөзүн жана коммунисттик авторитардык бийликти көз жаздымда калтырбастан абайлап чагылдырып, ошол эле учурда советтик системанын катаал жашоосун сырдуу түрдө курч сындап келген. Салыштырмалуу Алтай өз өлкөсүнүн чыккынчысы аталып, көп жылдар өткөндөн кийин улуттук баатыр болгон кызыл армиянын жалгыз жоокери эле. Караңгылык каптаган советтик коммунизм жылдарында да алар Кыргызстандын эркиндикке жетээринен күдөрүн үзбөй, эркиндик тууралуу кыялдарынын орундалышын күтүшкөн. Акырында алар 1991 жылы Кыргызстан эркиндиктин желегин желбиреткенине күбө болушат. Бул окуяларда кансыз согуштун эки тарабындагы Айтматов менен Алтайдын укмуштуудай өмүрү, эки даанышмандын чыгыш менен батыштын ортосундагы тирешүү учурундагы кыргыз элине берилгендигинин жиптери менен байланыштырган жашыруун жолугушуулары баяндалат. Бирине бири душман болгон ири күчтөрдүн ортосунда ушул кичинекей элдин тирүү калуу үчүн болгон күрөшү сүрөттөлөт. Эгерде орусту тереңирээк карасаң, анын аркасында татар бар деп Наполеондун айтканы бар. Эгерде кыргызды жакшылап карасаң, монголду, кытайды, ирандыкты, арабты жана калса орусту да табасың. Эгерде жакшылап изилдесе, сары чачтуу, көк көздүү сибирликтер да чыга келет. 9-чу кылымдарда Энесей дарыясынын жээгинде күчтүү сибирлик кыргыздар үстөмдүк кылып турушкан. Бирок алар Евразия чөлкөмүндө жайгашкан монголдорго жолугуп, көп согушпастан аларга баш ийип жашап калышкан.
9-чу кылымдын жарымынан 13-чү кылымдын ортосуна чейин кыргыздар түштүккө көчүп, Евразия чөлкөмүнүн ортосундагы тарыхый жерге отурукташып калышты. Кыргыздар көчүп конуу аркылуу Могулистан же Монголдордун жерине келип калышат. Тарыхчылардын айтымында Монголдорду басып алуу менен Борбор Азиядагы агартуунун алтын доору да аяктаган. Андан кийин 8-чү кылымдан 12-чү кылымга чейин Европанын өнүгүүсүнө алып келет. Ушул убакта Персиядан Кытайдын батышына чейин үйрөнүүнүн борборлорунда даанышман жана дүйнөлүк ойчулдар астрономияда, математикада, философияда, архитектурада, сүрөттө жана көркөм чыгармаларда бир топ ачылыштарды жасашкан. Монголдуктар өздөрүнүн өзгөчө бир изин калтырышты. 200 миң жыл мурун көчмөн монголдордун жоокерлери Орто Азиядагы улуттарды багындырып алган учурдан баштап жергиликтүү элдин келбет түзүлүшүнө, анын ичинде кыргыз элинин жалпак жүзүнө жана көздөрүнө таасирин тийгизген. Монголдор кыргыздардын келбетинин түзүлүшүнө таасирин тийгизди, бирок Орто Азия регионуна агып келген башка маданияттар жаңы динди да алып келди. 7-чү кылымда ислам дини арабтар аркылуу келсе, түрк эли кыргыздардын тилине таасирин тийгизди. Ислам дини жана түрк тили бүгүнкү күнү Орто Азия регионунда чоң мааниге ээ. Канчалаган кылымдар өтсө дагы, күчтүү коңшу мамлекеттердин таасирине карабастан, кыргыздар малын, көчүп конууга ылайыктуу боз үйүн жана табиятка сыйынган ишенимдерин сактап келишкен. 1700-чү жылдардагы Кытай жазылмаларында кыргыздар ислам динин көп тутпаган же 100 кишиден экөөсү гана ислам динине ишенип, күнүмдүк жашоосун жөнөкөй өткөргөн калк катары жазылган. Кийизден жасалган боз үй булардын үйү, мал булардын жумушу, эт булардын тамак ашы деп жазылган. Орус империясы Түркестанды, азыркы Орто Азияны 1860-жылдары колонияга айландыра баштайт. Ошол учурда түндүктө жашаган кыргыз уруулары 150 жылдан бери башкарып келе жаткан Кокон хандыгын тактан түшүрүүгө орустардан жардам сурап кайрылышкан. Кийинки 10 жыл ичинде падыша Александр 3 армиясы Орто Азияны Кокон хандыгынан коргоп калды деп кээ бири айтса, башкалар Орто Азияны басып алды деп айтышат. Падыша бул регионду пахта жана башка айыл чарба азыктарынын чордонуна айлантууга жана коңшу Кытайдагы башаламандыктарга туруштук берүүчү аймак катары колдонууга максат кылган. Мигранттар үчүн Орто Азияда бекер жер бөлүнүп берилгендиктен, Россиянын Европа тарабынан жана Сибирден мигранттар агып келе баштайт. Жаңы жер которуп келген мигранттарга карата шарттар аябай эле жагымдуу эле. Ар бир келген мигрант каалаган жеринен 25 сотук жер, 15 жылдык субсидия, салыктан жана армиядан бошотулган, тоодон агып түшкөн суунун көптүгү, иштетүүгө ылайыктуу семиз жер жана аңчылык кылууга жакшы шарттары бар мындай жер тууралуу жаңылык орус элинин арасында тез тараган. 1903 жылдан баштап 1911 жылга чейин Семерич регионунан ооп келген славян улутундагылардын саны азыркы Кыргызстандын түндүгүндө да көбөйүп 175 миңге жеткен. Россия империясынын Түркестан территориясына келиши акыр аягында коомдук жарылууга алып келди. 1916 жылдагы көтөрүлүш элдин Кытайга катышы кыргыз тилинде үркүн деп аталат. Бул окуяларды Алтай атасынан уккан эле. Арабтар Осмон империясына каршы, ирландиялыктар Англияга каршы көтөрүлгөндөй, Түркестандын падышачылыгынын жергиликтүү эли көтөрүлүшкө чыккан. Алтайдын атасы Кожомберди бул көтөрүлүштү орус падышасына жана орус элине каршы көтөрүлүш болгон деп айтып берген. 10 миңдеген кыргыздарга падышанын армиясына барып кызмат өтөө үчүн буйрук келген. Ал кезде биринчи дүйнөлүк согуш жүрүп, орустар немистер менен согушуп жаткан кез болчу. Падышанын мындай чечимине эл каршы болуп, көтөрүлүшкө чыгышкан. Кийинчерээк Алтайдын эскерүүсүндө 1916 жылдын 25 июнь күнү падышанын элди жумушка милдеттүү түрдө алып кетүү чечими тынч жаткан эл үчүн күн ачыкта асмандан түшкөн чагылган болгон. Анткени 1870 жылдагы убада боюнча падышанын бийлиги кыргыздарды эч бир аскердик жумуштарга иштетпеш керек эле. Бирок көтөрүлүштүн негизги өзөгү орустардын 10 жылдан берки келишимди бузуусу, паракорчулуктун күчөгөнү, Кыргызстандын жана Орто Азиядагы элге Россиянын колония катары мамиле жасаганы калктын нааразычылыгын жараткан. 1916 жылдын июнь айындагы 19 жаштан 43 жаштагы эркектерди армияга кызмат өтөөгө келген чакырык карапайым элге катуу сокку болгон. Анткени күчкө толуп турган эркектин баарын түшүм жыйноо учурунда алып кетип, колунда бар бай адамдар пара берип кутулуп,
Алардын ордуна башка бирөөнүн атасын, күйөөсүн же баласын алып кетип, кыжыры келип араң турган элдин нааразычылыгын күчөткөн. Ириетсиз нааразычылык көтөрүлүшү Түркистандын көпчүлүк аймактарына жайылып, азыркы Өзбекстандын шаарларынан чыгышта жайгашкан айылдарга чейин жеткен. Көтөрүлүш 11 миллион халкы бар Орто Азиянын территориясында ар бир жердин өзүнүн өзгөчөлүгүнө жараша жүрүп жатты. Бардык жердеги нааразычылыктар негизинен жерди адилетсиз бөлүштүрүүдөн келип чыккан. Өзбекстандагы, Тажикстандагы жана Кыргызстандагы отурукташкан элдин негизги нааразычылыктары жерлерди орус дыйкандарына пахта айдоо үчүн алып бергени, өздөрү жыйнаган түшүмдүн бир бөлүгүн өкмөткө милдеттүү түрдө өткөрүп берүүсү жана салык төлөө талаптары болгон. Кыргызстандын жана Чыгыш Казакстандын тоолуу аймактарындагы эл Европада согушта жүргөн падышанын аскерлерине медициналык максатта колдонуу үчүн апийим айдап өстүрүүгө мажбур болушкан. Жерин бергиси келбеген чавандар падышанын мындай кадамдарына каршы чыгышкан. Алтайдын атасы жана бир туугандары жашаган тоолуу ысык көлдүн түштүк жээгинде кандуу согуш орун алган. Жерлерди адилетсиз бөлүштүргөнү үчүн жергиликтүү тургундар менен көчүп келген орустардын ортосунда келишпестиктер күчөгөн. Анткени орус жана Украина улутундагы жаңы келген мигранттарга көлдүн жээгиндеги иштетүүгө ылайыктуу семиз жерлерди берсе, көчмөн кыргыздарга мал жайганга ылайыгы жок тоо этектериндеги жерлер берилген. 1916 жылдын 17 июнь күнү орус бийлиги коменданттык саат киргизип, жергиликтүү элдин эркектерин армияга жиберүүгө макул болуусу үчүн акыркы убакыт берген. Бирок бул буйрук аткарылган эмес. Падыша үчүн кызмат кылып жүргөн жергиликтүү бийлик өз элинин талабына кошулуп, көлдүн түндүк жана түштүк жээктеринде кыргыздын партизан согушкерлери орустун аскерлеринин ок дарларын жана мылтыктарын тартып алып, славян улуту жашаган айылдарга чабуул коюп өрттөшкөн. Славян улуту жашаган айылдардын көпчүлүк эркектери Биринчи дүйнөлүк согушка кетип, айылда көпчүлүгү аялдар, карылар жана балдар эле. Айылдагы аялдарды жана балдарды кыргыздын партизандары барып барымтага алышкан. Август айынын башында кыргыздардын көтөрүлүшү жапайычылыкка айланган. Арадан 100 жыл өтсө дагы, орустун да, кыргыздын да өкмөттөрү бул теманы талкуулагандан качышат. Мындай өзгөчө документтер улуттук архивте сакталып турат жана ал документтерге Кыргызстандын коопсуздук кызматынын атайын уруксаты менен гана кирүүгө мүмкүнчүлүк алууга болот. Ысык көлдүн чыгыш жээгинде славян улутундагылардын жеринде иштеп жаткан кыргыздар капысынан эле кетмен соколорун таштап, тоону көздөй качышат. Түшүмдү жыйноого жумушчулардын жетишсиздигине тынчсызданып, ыйык Троицкий чиркөөсүнүн жанындагы орустун православ монахтары орустун расмий кызматкерлерине кабар беришкен. Бирок орустун бийлиги жана мамлекеттик прессалары буга көп маани беришкен эмес. Чиркөөнүн талааларында көп жыл бою иштеп келген кыргыздар жамандык кылбайт деген ишенимде көпчүлүк монархтар чиркөөдө кала беришкен. Бирок алардын бир монахы көлдүн кичинекей аралында жайгашкан жер төлөгө жашынып калып, болгон окуяны кийин айтып берген. Ушул эле жылдын 10 августунда кыргыздар тоодон түшүп келип, жалындуу көтөрүлүштү баштайт. Монастырда окуган кыргыз баланы тилмеч кылып, Рафаэль аттуу монах учурашканы чыкканда аны жулкулдатып коркутушат. Анын көйнөгүн, бут кийимин чечип, капчыгын тартып алышат. Алар кетип бара жатып, чиркөөнүн иконаларына тийбөөгө убада берип кетишет. Бул окуядан аман калганына сүйүнгөн Рафаэль монастырда жашынып отурган бир туугандарына келип кошулат. Бирок көп өтпөй эле уштуу таяктар, балталар жана мылтыктар менен куралданган кыргыздар чиркөөнүн дарбазасын талкалап кирип келишет. Ызы чуу кыйкырык сүрөөнгө карабастан Рафаэль кудайдан тиленип дуа кылып, чиркөөнүн сыйынуучу столуна башка монахтарды алып барып, колдоруна икона жана чокунган крестти карматат. Бирок талап тоноо ушуну менен эле басылып калган эмес. Колдоруна сыйынуучу иконаларды кармаган монахтарды диний чиркөөсүнөн эшикке алып чыгышат да бир-бирден өлтүрүп башташат. Рафаэлди эң акыры котормочу жаш жигитке башын кестирип өлтүртүшөт. Мындай кандуу окуяны котормочу бала оң колуна Библияны кармап туруп аткарган. Башка монахтарды уштуу найзалар менен сайгылап өлтүрүшөт. Ушул күнкү кыргын 8 монахтын өмүрүн алган. Кыргыздардын ысык көлдүн жээгиндеги киши өлтүрүү, үйлөрдү өрттөө, элди барымтага алуу сыяктуу мыкаачылык иштерине жооп кылып, орустун бийлиги элди тынчытуу саясатын киргизет. Ага ылайык кыргыздардын үй жайын, куралдарын өрттөп, өлтүрүп же аман калгандары үйлөрүнөн качууга мажбур болушкан.
Колдорунда курал-жарак жок. Кыргыздар орустардын күчтүү армиясына туруштук бере албайт. Түркистандагы падышанын губернатору, көлдүн чыгышында жайгашкан Каракол, ошол кездеги Пржевальск шаарындагы кыргыздын көтөрүлүшкө чыккан адамдарын аябастан катуу чара көрүүнү талап кылган. Анткени Каракол шаарына көчүп келген орустардын үйлөрүнүн бардыгы талкаланган эле. Сибирдеги жана Орто Азиянын башка жерлеринен согуштук күчтөрдү жиберип, орустун аскерлери кыргыздын согушка чыккан адамдарына аёосуз жооп кайтарган. Падышанын дагы бир талабы: кыргыздар курал-жарактарынын баарын жергиликтүү орус жашоочуларга өткөрүп берүү эле. Түркистандын генерал-губернатору Куропаткин окдарларды текке коротпогула деп буйрук берген. Бардык айылдыктарды чогултуп, замбирек менен аткылашкан же айылдын баарын бир өрттөп салышкан. Орустун аскерлери жана айылда жашаган орустардын кылгандары үчүн Куропаткин сынга алынган. Бир тарыхчынын айтымында ошол жылдары Жетисуу аймагында 2100 орус каза тапса, 263 000 жакын кыргыз жана казактар каза болсо, жалгыз гана Караколдун тегерегинде 124 000 кыргыз өлтүрүлгөн. Бул кыргын болгон. Чиркөөдөгү кишилерди өлтүрүүдөн бир нече күндөн кийин болгон кыргын тууралуу окуя алдага чейин келип жеткен. Кыргыз менен дунгандарды орустун армиясы Караколдун четиндеги базардан коштоп алып бара жатканда, армия өтөрү менен орустун куралчан дыйкандары кыргыз менен дунгандарга кол салышкан. Көп жылдардан кийин Алтай 1916 жылкы көтөрүлүш тууралуу эскерүүсүндө ошол күнү 500 кыргыз жана дунган өлтүрүлгөн деп жазган. Өздөрүнүн жашоосун сактап калуу үчүн Алтайдын атасы Кожомберди өзүнүн ата-энеси жана башка бир туугандары менен 1916 жылы күзүндө Караколдон чыгышты көздөй качып чыгышкан. Кытайды көздөй качып бара жаткан 100 миңден 120 миңге чейинки кыргыздарга кошулушкан. Алар кыш киргенче Кытайдын тоолорунан ашып, жандарын сактап калууну максат кылган. Орустун аскерлери качып бара жаткан кыргыздарды аска тоолуу коктоголоттордо да кубалап жүрүп отурушкан. Бир аз жүргөндөн кийин качкын кыргыздар бир канча кылымдан бери чокусун мөңгү басып жаткан бийик чокулуу аска зоодо тайгак кыйчалыш жолдорго туш болушкан. Жолдо бара жаткан адамдардын кээ бири бирин серин малын айдап алса, кээ биринин жондорунда айрык кийимдери гана бар болгон. Баарынын максаты мөңгүлүү аскаларды ашып өтүү болчу. Асман тиреген мөңгүлүү тоолорду ашууда миңдеген адамдар көк жылгаяк муз баскан аскалардан үй бүлөсү менен же малы менен бирге учуп кетип тоонун аркы бетине жете алышкан эмес. Алтайдын атасы Кожомберди 10 күндүк азаптуу жол жүргөндөн кийин акыры үй бүлөсү менен Ала тоону ашып, Шинжаң облусундагы Аксуу айылына келет. Бул жерге келгенде жергиликтүү уйгурлар кош колдоп тосуп алган жок. Кыргыздардын Кытайга келүүсү өтө катаал болду. Жергиликтүү уйгурлар жана кытайлар Кытайдын чек арада жайгашкан аймагында ансыз деле жокчулукту башынан өткөрүп жаткан эле. Мындай качкын кыргыздардын келиши менен тамак аштын баасы да көтөрүлүп кетти. Тамак аш жана баш калкалоого жай үчүн кыргыздар колдорунда болгон мал мүлкүн жана бардык мурасын сатууга аргасыз болушат. Кээ бир үй бүлөлөр мал сарайларда жерге чөп салып жашаганга аргасыз болушат. Кичинекей балдар бирөөнүн үйүндө үй оокатын жасап, жан сактаса, кээ бирлери малайлыкка биротоло сатылып кетишти. Кээ бир кыргыздар айласыздан талаптоноо, уурлук иштерине барып, башка кыргыздар үчүн катаал жагдай түзүштү. Кытайдагы качкын кыргыздардын кыйын кезеңи тууралуу төмөнкү ыр жакшы сүрөттөйт. Айгыр ат менен атан төө, арык кылды кайран эл, өлгөнүнүн терисин чарык кылды кайран эл, сактап жолдун боюна бозо саттын кайран эл, жаман менен жакшысын кошо сатты кайран эл, эскилерди жаңыртып сырдап сатты кайран эл. Жумуш таап курсагын тойгуза албаган эл ачкачылыктан алсыз боло башташат. Ал күчүн жоготкон Кожомбердинин ата-энеси өлсө дагы, сөөгүн өз жерине жашыруу үчүн туулуп өскөн өз мекенине кайтууну чечишет. Кожомберди үйдүн улуу баласы болгондуктан, ата-энесинин каалоосун орундатуу үчүн үй бүлөсүн алып, 1918 жылы Кытайдан Кыргызстанды көздөй жөнөйт. Ата-энесин жылуу кийим менен ороп, колго жасалган ат чанага отургузуп алат. 10 күндүк жолго тамак аш таба албай убара болгондо, анын калдык каттуу карындашы өзүн 14 кило унга сатып турмушка чыгууну чечет. Кыргыз жерине силер аман эсен жеткенче ушул ун жетип берсе мен ошого ыраазымын. Силер азыр жолго чыгышыңар керек, антпесе ун көпкө жетпейт. Эгерде ун түгөнсө кайдан табабыз деп байкесине айтат.
Кыргыз жерине кайткан Сапар Кожомбердинин үй бүлөсү үчүн оңойго турган жок. Атасы Кытайдан кыргыз жерине келе жатып, тоого чыга бериш жерден жан берет. Чанада Кожомбердинин атасынын сөөгү, анын жанында кабыргасы кайышып турган энеси, чарчаган ат өрдөн чананы сүйрөп чыга албай, Кожомберди иниси Мукамбет менен чананы түртүп, азаптуу жол жүрүп, кыргыздын бедел ашуусуна келишет да, ошол жерге атасынын сөөгүн жашырышат. Мындай жолдо алар жалгыз эмес эле. Ооруган, ачка, бутуна араң турган качкын кыргыздар жолдо карай кыйналышып, жолдон каза тапкандар ал да канча көп эле. Кожомбердинин апасы көлгө жакындап калганда каза болот. 1916 жылдагы көтөрүлүш жана Кытайга карата үркүн Түркестандагы элдин санын кескин кыскартат. Бир маалыматка ылайык, бул окуядан Орто Азия боюнча 270 миңдей адам каза болгон. Бирок так санды айтуу кыйын. 2007 жылда басылып чыккан мектеп окуу куралында үркүн учурунда азыркы Кыргызстандын түндүгүндө элдин саны 42% азайган деп жазылат. Бирок кийинки изилдөөлөр бул сан алда канча көп экенин белгилейт. Ал изилдөөгө ылайык, кыргыздардын 40% үркүндө кыскарган. Эгерде үркүн болбогондо Кыргызстандын элинин саны азыркы күндөгүдөн 2 эсе болмок. 70 миңден 100 миңге жакын адам Кытайда же Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы тоолордо каза табышы мүмкүн деген маалыматтар бар. Бедел ашуусуна жакында барган изилдөөчүлөр дагы эле адамдардын сөөктөрү, баш сөөктөрү, чокойлор ар кайсы жерде жатканын айтышат. Бул ата-бабалардын оор заманда басып өткөн жолун дагы бир жолу тастыктайт. 1916 жылда элдик көтөрүлүш чыкканда Өзбекстан менен чектешкен Кыргызстандын батышында жашаган Айтматовдун үй бүлөсү андай азаптуу жашоону көрүшкөн жок. Шекер айылы Талас коктусунда жайгашкандыктан табият аны коргоп турган сыйт. Шекер айылынын түштүгү 4,5 миң метр бийик чокусун кар баскан Манас тоосу. Чыгыш тарабы Ала тоо менен курчалып турат. Тоолор менен курчалып Ысык-Көлгө караганда Талас өрөөнүндө орустардын саны аз болгон. Бул жерге орустардын кызыгуусу жок болуп, орустар көп көчүп келген эмес. Ошондуктан 1916 жылдагы көтөрүлүштө Талас өрөөнү өзүнчө бөлүнүп турду. Көлдүн тегерегиндеги айылдар талкаланып, 10 миң деген кыргыздар Кытайга качууга аргасыз болсо, Шекер айылы мемиреген тынч жашоосун уланта берди. Жаңы көз караштагы ой жүгүртүүсү жана жаңы нерселерди коркпой жасагандыгы үчүн Айтматовдун үй бүлөсү Шекер уруусунун алдыңкыларынын катарына кирет. Чыңгыз Айтматовдун чоң атасы Айтмат 19-чу кылымдын аягында айылга биринчи бут менен иштеткен тикме машина алып келгендиги үчүн машинист Айтмат атка конот. Үй бүлөсүн багуу үчүн жана экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү үчүн талыкпай эмгектенген Айтмат бир тууганы Биримкул менен Манас тоосунан агып түшкөн Күркүрөө дарыясынын жээгине тегирмен салышат. Алар кол менен арык казып, тегирмендин дубалын жана чатырын жабышат. Биринчи жылы булардын иши жакшы жүрөт. Буудайын уң кылып тарттырыш үчүн дыйкандар Казакстандан бери келип жатты. Бирок 1913 жылдын бир түнү булардын тегирмени түп орду менен күйүп кетет. Күнөөлүүнүн колунан кармап албаса да, булардын тегирмендин атаандашын колдогон. Ичи күйгөн бирөө келип атайы өрттөп кетти деп өздөрүнүн эле жакын тууганынан шек санашат. Ушул күнгө чейин Күркүрөө дарыясынын жээгинде тегирмендин урандылары турат. Бул Айтматовдордун үй бүлөсүнүн кыялынын өчкөн мурасы катары сакталып келет. 1915 жылдары Айтмат жана 12 жаштагы Чыңгыздын атасы Төрөкул падышанын темир жол долбоорунда иштөөгө мажбур болушат. 1918 жылы Ысык-Көлгө кайтып келип Алтайдын атасы большевик ынкылабы падышаны кулатканын угат. Кедейлердин бийлиги орноду, байлардын бийлиги кулады деген маалымат алыс жайгашкан кичинекей айылдарга акырындан, бирок үзүк-үзүк болуп кабарлар жетип жатты. Билими жок дыйкан болсо да Алтайдын атасы жаңы күн менен кошо жакшылык келээрине үмүттөнүп жатты. Большевик ынкылабы чөлдүн шамалындай Орто Азияны тез каптады. Алар мурдагы коомдун калган адамдарын тазалап, жаңы адамдарды бийликке коюп жатты. Мурда жерге коомчулуктун бир аз гана бай адамдары ээлик кылса, эми бардыгы 1917 жылдын ноябрь айында бийликке келген коммунисттик партиянын колуна өттү. Советтик армия же жумушчулардын кеңештери менен иштеп жатып, большевиктер Түркестандын негизги шаарларын тез арада башкарып алды. Согуштан көтөрүлүштөн жана үркүндөн жаңы эле өздөрүнө келип жаткан кыргыз эли ынкылаптан көптү үмүттөндү.
кыргыз эли жок болуп кетүүдөн аман калдык деп ишенишкен. 1917 жылдын декабрь айында большевиктер Орто Азиядагы мусулмандарга кайрылып жатып, бүгүндөн баштап баарыңардын ишенген диниңер, каада салтыңар, улуттук жана маданий институттарыңар эркин жана кол тийбес болот. Өзүңөрдүн улуттук жашооңорду, өзүңөрдүн каалооңор жана жолуңар боюнча улант кыла. Бул силердин укугуңар. Биз дүйнө жүзүндөгү кулга айланган элдин боштондугу деп биздин келегибизге жазабыз деген ураан чакырышат. Чындыгында малай болуп иштеп жүргөн көпчүлүк кыргыз эли үчүн мындай чакырык жыргал жашоону үмүттөндүргөн. Буга чейинки жашоосун таштап, эми бекер жер, тынчтык жана нан алуусун айтып үмүт беришкен. Большевиктердин кедей дыйкандардын жашоосун көтөрөбүз деген убадасы көп дыйкандарды ишендирди. Анын ичинде Айтмат дагы жашоо шартын жакшыртууга аракеттенди. Большевиктерге жаш таланттар керек болуп жатканын билди. Айтматтын бир тууганынын баласы Алымкул советтик айылды башкарууга негизги талапкер болчу. Шекер айылына элди отурукташтыруу боюнча совет бийлиги өкүм чыгарды. Төрөкул аракетчил, кыргыз жана орус тилдеринде эркин сүйлөгөн, күчү ашып ташкан жаш пионер эле. Орус тилин ал темир жолдо иштеп жүргөндө, орустар орус тилдүү мектептен окуп ал деп ага кеңеш беришкенинен ошол жерден үйрөнүп алган. Төрөкулга мүмкүнчүлүктөр ар тараптан келип, 1920 жылы ал 17 жашында Талас районундагы партиянын комитетинде катчы болуп иштеп баштайт. Бир аздан кийин ал Орто Азияга иштөөчү партиянын кадрларын даярдаган алгачкы окууга тандалып алынат. Маркстын коллективдүү пролетариат теориясын ишке ашырууга дыйкандар каршы чыгып жаткан учурда, Орто Азияда колдоочу күч керектигине Москва өзгөчө көңүл буруп, жергиликтүү адистерди окутуу керектигин колго алган. Төрөкул Айтматов 3 жыл чыгыштын эмгекчил коммунисттик университетинде окуйт. Ал жакта Төрөкул жыгаштан салынган үйдө өз мекенинде кымыз ичкенде эле чайдан ичип кең пейил жашоону өткөргөн. 3 жылдан кийин өз мекенине партиянын ишин аткарууга, коммунизм идеясын кыргыз мекендештерине жайылтуу үчүн кайтып келген. Алтайдын атасы Кожомберди жер алуу максатында 18 чакырым алыс жолду жөө басып өтүп, Корумду айылынан райондун борбору Бөкөнбаев айылына келет. Бул эң жакын жердеги административдик борбор эле. Бийлик кулактардан калган, башкача айтканда жерге ээ болгон байлардын жерлерин жана малын карапайым калкка бөлүштүрүп жатат деген кабарды угуп келген. Кожомберди 1918 жылы Ысык Көлгө кайтып келгенден бери кыйналып жашап жаткан. Жери жок же малы жок, күнүмдүк жашоосу оңуна өзгөрбөдү. Жана бир туугандарын, ата-энесин сагынып шайы ооду. 1918 жылы Кытайдан Ысык Көлгө кайтып келе жатып, ата-энесинен ажырап тим болбостон, анын калдык аттуу карындашы Шинжаңда турмушка чыгып калган. Ал гана эмес, өзүнүн улуу эжесин жана агасын да жоготкон. 1916 жылкы көтөрүлүштө алар тоого качып, аман калыштыбы деп үмүттөндү эле, бирок алар дагы каза болушкан экен. Эртеси күнү Кожомбердинин багына күн тиет. 19 сотук жер, 10 кой жана жылкы берилет. Кожомберди үчүн кичинекей кара колун өзгөчө чоң бакыт эле. Анткени ал унаа гана эмес, жылкы баласы кыргыздын эркек жигити үчүн кадыр баркка барабар мааниси зор эле. Инкылаптын убадасы аткарыла баштады. 1916 жылкы инкылаптын талаптарын аткарып, жергиликтүү кыргыздарга жер бериле баштады. Кытайдагы кыргыздар өз мекенине кайтып келе баштайт. Астында жери, куроосунда малы болуп, Кожомберди да үйлөнүүгө маалы келип калды. 1920 жылы Кожомберди Азамат аттуу эркек балалуу болот. Азамат инкылаптын баласы эле. Аны атасы азан чакырып, Кудай берген деп ат койгон. Анткени Кожомберди ата-энесин, бир туугандарын жоготуп, башынан канчалаган кыйынчылыктарды өткөргөндүктөн Кудай берди деген мааниде койгон. Кыргыздарда эркек балалуу болуу атанын, уруунун тукумун улантуу болуп саналат. Ошондуктан Кожомберди үчүн Азаматтын төрөлүшү өтө чоң кубаныч болчу. Кожомбердинин экономикалык абалы да жакшыра баштайт. 2 жылдын ичинде ал көз карандысыз дыйкан болот. Там салып, 5 карындашы менен көчүп кирет. 10 кою 16 болуп көбөйөт. Ошол убакта мындай деген сөз бар эле. Өгүз өлбөсө, арава сынбаса болду. Бул сөз малы жана жери болсо адам ачкадан өлбөйт дегенди билдирген. Көтөрүлүштүн башталышы. Бала чагында Азамат Алтай үч тарабы ак мөңгү баскан тоолор курчаган Корумду айылында чоңойгон. Корумду айылынын төртүнчү тарабы кереметтүү Ысык Көлдү карап турат эле.
Uzunu 160, туурасы 60 километрди түзгөн ысык көл тоо койнунда чалкалап жаткан деңиз сымал көрүнөт. Табияттын ыргагы менен анын үйлөсү көчмөн жашоону аркалап келген. Жайкысын малын жайып жайлоого барса, күзүндө Корумду дарыясынын жанына көчүп келишет. Деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашкан Корумду кар, мөндүр жана чагылгандын мекени эле. Азамат Алтай кичинекей чагында денеси тызылдап ооруганына карабай, далысын шатырап жааган мөндүргө тосуп турганды жакшы көрөт эле. Алтай табият менен чогуу чоңойду. Уакытты күн менен белгилеп, таш, камчы жана чүкө менен ойночу. 6 жашынан баштап короо-короо кой кайтарып, кышкыга чөп камдап, эмгекчил атасына жардам бере баштаган. Элдин каада салтына ылайык, айылдагы улуулардын сөзүн угуп, тил алчаак, өзүнө тың бала болуп чоңойду. Алтайдын атанеси кышкысын топурактан согулган сокмо тамда жашачу. Бир күнү ушул сокмо тамдын жанына атасы экөө эки теректин көчөтүн алып келип отургулушат. Ушул эки терек Азамат Алтай менен чогуу өстү. Алтай үйдүн тум баласы болгондуктан коммунизмде билим алган биринчи муундардан болот. 1916 жылдагы үркүн учурунда көп жоготуулардан кийин кыргыз жеринде элдин жашоосу өз калыбына келе баштаган сыйт. Ата-бабалардын жолун улап Алтай аттын үстүндө чоңойду. Той этектерин ат менен кыдырып, кыргыздын каада салты боюнча эркек балдар той аштарда ат жабышка чыгышат. Азамат дагы алар менен чогуу ат жабыштарга катышып турду. Кудай биринчи адамды топурактан жасаган, андан арткан топуракка атты жасаган деп кыргыздар ишенип келет. Ошондуктан кыргыздардын жашоосунда жылкы баласы өтө ыйык мааниге ээ. Ат минбеген кыргызды табыш кыйын. Бир күндүк жашооң болсо, анын жарымын аттын үстүндө өткөрөсүң деген сөз бар кыргыздарда. Кыргыздардын жашоосунда жылкы дагы алар менен кошо жолдо жүрөт. Жылкыны кыргыздар тоолордо мингенге, согушса унаа катары, ачка болсо тамак аш катары колдонуп келген. Жылкынын чучугу кыргыздардын эң сыйлуу тамактарынын бири. Ал эми жылкынын сүтүн кымыз жасап, улуттук ичимдик катары колдонушат. 1920 жылдардын ортосуна чейин элдин курсагы тоюп, бейпилдик жашоо орноп калган. Көпчүлүк учурда эл Кытай менен соода катнашта боло баштады. Бул жерден апиимди тоолор аркылуу Кытайга жиберип, ал жерден кийим кечээ жана бут кийимдерди алып келишчү. Медицина кызматы кыргыздар ишенип келген теңиризм аркылуу элге жетип жатты. Теңиризм Орто Азия элинин илгертен бери келе жаткан ишеними. Анда шаманизм, анимизм жана арбактарга сыйынуу элементтери бар. Алтай бир окуяны эч качан унутпайт. Бир күнү Алтайдын дене табы көтөрүлүп, түнү менен уктабай чыгат. Кийинки күндөрү бармагынын ооруганы күчөп, ириңдеп баштайт. Айылдын баары чогулуп, Алтайды кыргызча эмчиге көрсөтүп, дарылатмак болушат. Бирок эч бир жыйынтык чыкпайт. Айылдан эч ким жардам бере албай, бир күндүк жол жүрчү аралыкта жашаган Алтайдын атасы Кожомбердинин кичүү карындашын чакырышат. Ал эч бир билими жок болсо да, элди дарылаган касиети бар адам эле. Бүбү апа уштуу сөөктү ысытат. Алтайды жерге жаткырып, төрт адамга карматып, ысык уштуу сөөктү Алтайдын шишиген бармагына саят. Алтайдын бутунан ириңге аралаш кан, канга аралаш ак курт сойлоп чыгат. Ушундан кийин тез арада Алтайдын ооруган буту басылып, бир аз күндөн кийин өзүн жакшы сезип калат. Элдин арасында заманбап медицинага ишенбей, элдин жашоосун ого бетер татаалдаштырды. Бүгүнкү күндө оңой дарылаган оорулар менен ал кезде өлүп калууга мүмкүн эле. Заманбап медицина келе баштаганда деле советтик эл ага көп ишене беришчү эмес. Эпидемиялар көп адамдын өмүрүн алып жатса да, көзгө илбестик, көңүл бурбастык туруктуу бойдон сакталып келген. Айылдыктар уколдорго же дарыларга ишенбей, эгерде адам каза болсо ошол доктурлардын же медицинанын кесепетинен деп эсептеп, кээ бир адамдар доктурлардан өч алууга чейин барышкан. 1931 жылы айылда доктурлар жок. Болгону эл кыргызчага эмдөөгө ишенип, бир жери ооруп калса элдик дарыгерлерге барып көрүнүшчү. Тиешелүү медициналык жардамдын жоктугунан Алтайдын беш карындашы келте эпидемиясынан бир жылда каза болгон. Бир жылдан кийин 1932 жылы Алтайдын апасы Каргадай аттуу кыз төрөп, бир жумадан кийин көз жумат. Алтайдын атасы беш кызынан жана аялынан ажырап, айласын таппай турганда Алтай дагы келте оорусу менен ооруп калат. Эгерде атасы доктурларга ишенбей дарылатпай койсо, Алтай дагы бул оорудан каза тапмак. 8 жашында Алтай мектепке бара баштаган. Алтайдын бир туугандарынын арасынан ал биринчилерден болуп мектепке барган. Акиташ менен акталган мектепте Алтай жакшы окуду.
Бул мектептин имараты ушул айылдагы бир кишинин үйү болчу. Ал адам мектепке өз үйүн бошотуп берген. Андан кийин Алтай Ысык-Көлдүн чыгышында жайгашкан Түп районундагы зооветтехникумга өтөт. Айылына Алтай кете окуганды жана жазганды билген бала катары таанымал болгон. Жайында жайлоого барганда кечкисин ал жайлоодогуларга алгачкы кириллица тамгалары менен кыргыз тилинде чыккан китептерди окуп берчү. Китептин кайгылуу жерине жеткенде кемпирлер, жээ кичинекей кыздар көз жаштарын тыя албай ыйлашат эле. Советтер Союзунун алгачкы жылдарында совет бийлиги Алтайдын атасындай жери жок, кедей кембагал эл үчүн тынчтыкты жана бейкотчулукту алып келди. Бирок саясий жагынан алып караганда Ленин жана Сталиндин убадалары кур бойдон кала берди. Большевиктер жарандардын коммунисттик тарбиясына негизделген жаңы коомду түзүүнү үмүт кылды. Советтер Союзуна кирген ар башка улуттар бир гана советтик адам деген түшүнүктө жашап, динге ишенбөөчүлүк, жерге ээлиги жок, коммунисттик партиянын жолу менен гана жашаш керек деген түшүнүк калыптанды. Негизги максат дүйнөдөгү инкылап болчу. Советтик жашоо көчмөн кыргыз элинин үй-бүлөлүк же уруулук түзүлүшүн эске албаган, жекече жашоонун даяр рецепти эле. Коммунисттердин туура эмес эсеп жүргүзгөнү, ашыкча чыгымдары жана ырайымсыздыгы кийинки 10 жыл ичинде күнөөсүз миллиондогон адамдардын өмүрүн алган. Большевиктер социалдык жашоону түзүүдө Орто Азия элдеринин каалоо тилектерин көп эске алган эмес. Совет бийлиги Орто Азиянын коммунисттик мамлекеттерин Орус падышасынын 1924 жылдагы Туркестан өлкөлөрүнүн негизинде түзгөн. Ар бир өлкөгө өздөрүнүн мамлекеттүүлүгүн, бийлигин, улуттук тилин жана илим-билимин түзүүгө мүмкүнчүлүк берди. Бирок Москва бийлигинин укуругу узун бойдон кала берди. Ал республикалык деңгээлдеги коммунисттик партия аркылуу өзүнө баш ийген мамлекеттердин жашоосунун бардык аспектилерин башкарып, көзөмөлдөп турду. Советтер Союзу Орто Азиянын, айрыкча Түркестандын эркиндиги жана эгемендүүлүгү боюнча үмүтүн жокко чыгарган, өтө борбордоштурулган система эле. Коммунисттик бийлик Советтер Союзунун чек араларын бекемдеп, Орто Азияны да коңшу мамлекеттер менен байланышын бөлүп койду. Иран, Түркия жана Афганистан мамлекеттери менен чек араларды жаап, бул чек аралар 70 жылга жакын жабык бойдон турду. Кытай менен болгон чек ара өтө кылдат көзөмөлгө алынган. Советтик системада Орто Азия өлкөлөрү кутучанын ичине салынган сыяктуу болуп калды. Советтер Союзуна көптөгөн ички жана тышкы, жасалма же чыныгы коркунучтар болуп жатты. Эгерде чыныгы коркунучтар болсо, совет бийлиги аларга катаал жооп кайтарып жатты. Көтөрүлүшкө чыгып, ишке ашпай калган большевиктердин оппоненттери Сирияга качып барып, тышкы күчтөрдүн жардамы менен өзүнчө бийликти жана армияны түзүштү. Алар ак орустар деп аталат эле. Алар менен күрөшүү үчүн совет бийлиги дыйкандардын өндүрүштөрүн колдонууга өкүм чыгарды. Бул саясат советтик авторитаризмдин башталышы эле. СССРдин Түркөстанга караган катаал саясаты славян улутундагы элдин каалоосуна ылайык айдоо жерлерге пахтанын көп айдалышы Орто Азия регионуна жалпы ачкачылыкты алып келип, 100 миңдеген адамдардын өмүрүн алды. Мындай баш аламандыктан пайда көрүп калуу максатында Ташкентте жана мыйзамга баш ийбеген Кытайдын Шинжаң регионунун чек араларында иш жүргүзүп жаткан Британиянын агенттери Британиянын колониясы болгон Индия менен Советтик Союзга караган Орто Азияга карата күрөштө өз жактарына ылайыктап, эл арасында үгүт иштерин жүргүзүшкөн. Советтик бийлик менен Британиянын ортосундагы мындай тиреш тарыхта чоң оюн деген атка конот. Коммунисттик келечекке карай өзүнүн бийлигине өтө ишенген большевиктер Орто Азиядагы болуп жаткан саясатка көп маани бербей жатышты. Мисалы, ислам бутагына байланышы бар, жадид кыймылы динге тиешеси жок мектептерде да өкүм сүрүп турду. Большевиктерден таасир алган Ташкенттеги советтик бийлигинде көбүнчө славян улутундагылар болгон. Жана алар жергиликтүү калкты жек көрүү менен мамиле жасачу. Жадид кыймылынын мураскери жана Түркестан автономиясынын регионалдык мусулман мамлекетинин жетекчиси Мустафа Чокай бириккен Түркестан мамлекетин курууга чакырык салган. 1918 жылы советтик Ташкент Мустафага каршы катуу чара көрдү. Ташкенттеги совет бийлиги Биринчи дүйнөлүк согуштун Германиялык жана Австрия-Венгрия империясынын Орто Азияда жүргөн согуш туткундарын өз аскерлерине кошуп, азыркы кыргыз-өзбек чек арасында жайгашкан Кокон хандыгына каршы согуш жүргүзөт. Бул согушта үйлөрдү, мечиттерди жана гербен сарайларды өрттөп, зордуктоолор жана талаптоноолор абдан көп орун алган. Кокон хандыгына каршы согушта советтик армия тарабынан 14 миңге жакын мусулмандар өлтүрүлгөн.
Ушундан кийин басмачы аттуу кыймыл түзүлүп, 1920 жылы Орто Азиядагы жарандык согуштун чыгышына алып келген. Лениндин Орто Азиядагы эмиссары Георгий Сафаров СССРдин Орто Азияга келиши тууралуу кийинчерээк сын көз карашта баяндама жазган. Россиянын эркиндиги кайсы бир күнү аягына чыгабы деп кандуу коммунизмдин Орто Азияга келишин сарказм менен баяндап жазган. 1920-1930 жылдары адам баласы өзүнө өзү көптөгөн алааматты алып келген. 1924 жылы Лениндин өлүмүнөн кийин Сталиндин бийликке келиши жакшы башталып келе жаткан СССРдин экономикасын талкалайт. Сталин өндүрүшкө жана колхоздоштурууга элди мажбурлап өткөрдү. Мындай чечим СССРдин мусулман өлкөлөрүндө көптөгөн массалык кыймылдардын түзүлүшүнө себепкер болгон. Төрөкул Айтматов партиянын ишиндеги алгачкы жылдары коммунисттик партиянын Кыргыз СССРндеги жаңы маданий жана билим мекемелерди колдоо боюнча иштерге катышып жатты. Халк үчүн ар кандай гезиттер, мектептер, театрлар жана клубтар элге жеткиликтүү болду. Мындай демилгелер халктын сабаттуулугунун көтөрүлүшүнө эбегейсиз жардам берип, советтик коммунизмдин Орто Азияга карата тийгизген позитивдүү салымдарын тастыктай алды. Бирок Төрөкул советтик Кыргызстандын айыл жеринде бир нече жыл иштегенден кийин Москванын микроменеджменттик башкаруусуна иренжий баштаган. Анын бир мисалы өсүп келе жаткан жаштарга коммунисттик партия жана анын пландары жөнүндө окутуп үйрөтүүлөрү болду. Мамлекеттик иштерди элдин жашоосун билген, тилин түшүнө билген жергиликтүү эл өзү башкаруусу керек экенине терең ишенип, Төрөкул кыргыз жаштарын окутууну жана алдыңкы жумуштарга орноштурууну ачык эле колдой баштаган. Бирок коммунизмди куруу максатында Москва кыргыз тилин билбеген, элдин жашоосун түшүнбөгөн адистерди борбордон жөнөтүп турду. Москванын мындай кадамы Төрөкулга окшогон Москвадан барып билим алган жана коммунизмге өтө берилген кыргыз элитасынын кыжырын келтире баштады. Советтик бийлик тараптан советтик Кыргызстанга эркиндик бербешине көздөрү жетип, көңүлдөрү кала баштайт. Советтик Кыргызстандагы саясат кыргыздар тарабынан эмес, борбордон башкарылып жатканына чыдабай, кыргыздын илимдүү-билимдүү интеллектуалдары жана партиянын кээ бир расмий адамдары 1925 жылы 30'dun katı attuğu alternatif düğü platformanı yazıp, Orta Asya'dağı jana Moskva'dağı partiyanın joğorku jetekçiliklerine jönötüşöt. Katta komünistik partiya Sovettik Kırgızstandı başkaruusundağı üstömdüktü sındağan oy pikirler yazılgan. Negizinen mamlekettik kızmatkerler Kırgız SSR'nin günümdük jaşoosun başkarışı gerek bolçu. Birok alar çındığında partiyanın su taşuuçularının rolunu atkarıp jürüştü. Bul kattın negizgi sınğa algan maselesinin biri. Расмий иштер орус тилинде жүргүзүлгөнүнө, орус коммунисттердин жогорку жетекчилик кызматтардан кетирүүсүн, калктын кайсы катмарынан болбосун, кыргыздын окуп келген билимдүү жаштарына кызмат берилүүсүн талап кылышкан. Төрөкул 30'dun катынын мазмунуна ой пикири менен кошулса да, ага кол койгон эмес. Кыргыздын уулдарынын мындай катына Москванын берген жообу тез болду. Анткени бул топко эчак эле чалгынчылар кирип, маалыматты булардын катынан мурда борборго жеткизип коюшкан. Кол койгон жогорку кызматтагы адамдар жумуштарынан айдалып, жазасын алышты. Алардын бири өлүм жазасына тартылып, экөө узак убакытка түрмөгө кесилип, калганы Советтер Союзунун алыскы региондоруна сүргүнгө айдалышат. Коммунисттик идеологиянын талабы боюнча Сталиндин Советтер Союзуна каршы сүйлөгөн же каршы чыккан эч ким болбошу керек эле. 1926 жылы Төрөкул Айтматов иштеп жаткан Ысык Көлдүн чыгышындагы Каракол шаарында өзүнүн жазгандарынын арасында улуттук идеологияны жайылтып жатат деп жергиликтүү милиция тарабынан айыпталат. Бул Төрөкулдун келечегине бөгөт коюучу күнөө эле. Бирок Төрөкулдун таасири өтө эле күчтүү болгондуктан партия бул ишке көп көңүл бурган эмес. Кыргызстан коммунисттик партиясы 1927 жылы өлкөнүн түштүк аймагындагы Жалал-Абад районуна тың киши керек болуп, Төрөкул Айтматовду ошол жакка которушат. Төрөкул Айтматовду жана башка кыргыздын баш көтөргөн азаматтарын коркутуу иретинде советтик бийлик карама-каршы саясатты жүргүзө баштайт. Экономикалык пландаштыруу урааны аркылуу Кыргыз СССРинде коммунизмди түзөбүз десе, өндүрүш жана тамак ашты кайра бөлүштүрүү чечимдери Москванын министрлери тарабынан жүргүзүлүп жатты. Элди колхозго мажбурлап өткөрүү пландаштырылган экономиканын негизги күчү болгон. Советтик бийлик мурдагы өкмөт жасабаган прогрессивдүү реформаларды аткарды. Алтайдын атасына окшогон карапайым элге жер жана мал берип, эл колхоз үчүн, мамлекет үчүн иштеп баштады.
Көп жерге ээлик кылган адамдардын жерлерин тартып алып, байларды Украинага же Россияга сүргүнгө айдап жиберишти. Алтайдын атасы 1929 жылы Ленин колхозуна жумушка кирет. Бул колхоз Украинага айдалып кеткен бай манаптардын малы жана байлыгынан куралган. Коммунизмдин багыты тууралуу өлкөдөгү жогорку кызматта иштеген адамдар да күмөн санай баштады. 1928 жылдын сентябрь айында 28 жаштагы Кыргыз СССРнын жетекчиси Жусуп Абдрахманов Москвадагы партиянын үстөмдүгүнүн бузулуп бара жатканына бушайман болот. Күнүмдүк саясаттагы белгисиздик жана күмөн саноолор партиянын ортоңку катмарындагы жумушчулардын маанайын жоготуп жатат. Москвага менин жеке маанайым начар. Бюрократтык жана ишенимсиз пессимисттик партиянын активисттеринен мен жабыркап жатам, деп Жусуп Абдрахманов жазган. Сталиндин Советтер Союзунда социализмди куруу саясаты кыргыз элин кедейликке алып келди, деп Абдрахманов катын аяктайт. Ал айрыкча Москванын Орто Азия регионунда буудайды өстүрүүсүн азайтып, пахта өстүрүүчү регионго айландырган чечимине макул эмес болчу. СССРдин мындай саясаты 1933 жылы Орто Азия регионуна ачарчылыкты алып келди. Ачкачылыкты башынан өткөрүп жаткан жергиликтүү эл буудайдан нам бышырып жей албай калышты. Казакстандын чек арасынан буудай борборду көздөй ташылып кетип жатканы үчүн буудайды бөлүштүрүү жана колдонуу саясаты үчүн Жусуп Абдрахманов Москвага каршы чыгат. Кыргыз СССРнин түштүк аймагында Төрөкул Айтматовду оор шарттар күтүп турду. Колхоздоштурууга эл каршы чыгып жатты. Жаңы отурукташып жаткан бай адамдар, жердин ээлери жана диний адамдар Жалал-Абадтын жеринин 80%ына ээлик кылып, колхозду түзүүгө жерин бербей, сууга ээ болуу укугунун өзгөрүшүнө каршы болуп жатышты. Кээ бир кыргыздар малын колхозго өткөрүп бергенден көрө аларды союп салууну туура көрдү. Кээ бири малын айдап Кытайга качышты. Кээ бири курал алып, басмачылардын курамына кирип, 1933 жылга чейин тоо койнуна жашынып алып, советтик бийликке каршы күрөшүп жатты. Жалал-Абад Өзбекстан менен чектешкендиктен, басмачылар өзбек жана кыргызга бөлүнүп алып, айылдарды талап тонуп, кайра тоого жашынып кетип жатышты. Алардын максаты совет бийлигинин Кыргыз СССРнин түндүк аймагында ийгиликтүү кырдаал өз нугунан чыгып кетүү коркунучунда турду. Анткени ушул жер реформасынын аркасы менен кыргыздар өзбектердин жерин тартып алып, Өзбекстанга сүрүп чыгарат деген ушак айың өзбектердин арасында жайылып кетти. Жер жана суу реформасынын комитетинин жетекчиси катары Төрөкул Айтматов бардык тарап менен сүйлөшүүнү жүргүзүүгө туура келди. Эки тарап менен тең жолугушууларда Төрөкул Айтматов айыл чарба шаймандарын алып келүү, суу каналдарын казуу жана агрономдордун кеңеши айыл чарба өндүрүшүн жогорулата турганын түшүндүрүп берип жатты. Акыры эл түшүнө баштады. Абал 1929 жылы апрель айында каршы чыккандар басаңдап калды. Суу көйгөйлөрү чечилип, колхоздогу дыйкандар трактор жана соколорго ээ болуп, айылдыктар жер реформасын колдоого ала башташты. Төрөкулдун ийгилиги көмүскөдө калган жок. Төрөкулдун катаал шартта элди башкара билүүсү жана советтик системага колдоо көрсөткөнүн бийликте турган Абдрахманов байкап, ага өкмөттүн экинчи адамы болууга сунуш берди. Бирок коммунисттик партия бийлик менен макул болбой, Төрөкулду кайрадан түштүккө жиберет. Бул жолу Төрөкулду түштүк аймактагы Ош шаарынан кийинки чоң шаар Араванга партиянын чоң кызматкери катары жиберишет. Араванда дагы колхоздоштуруу кечеңдеп жаткан эле. Төрөкулдун милдети ал жердеги абалды тынчытып, элдин колхозго өтүүсүн тездетүү эле. Уюштуруучулук жана элди ынандыруу жөндөмү менен Төрөкул Айтматов жаңы айыл чарба машинелерин жана техникаларын ишке киргизип, Аравандагы кырдаалды коммунисттик партиянын тарабына жөнгө сала алды. Кээ бир адамдардын айтымында Төрөкул Айтматов орто жашаган жана бай жер ээлеринин малын, мүлкүн конфискациялап, ээлерин башка жака сүргүнгө айдоо аркылуу колхоздоштурууну өтө берилгендик менен аткарган. Кандай ыкманы колдонсо да, ал ошол убактагы партиянын кулактарга каршы катуу чара көрүү аттуу кулактарды жок кылуу максатындагы СССРдин саясатын аткарган. Төрөкул өтө сезимтал адам болчу, бирок анын тил алчаак да мүнөзү бар эле. Төрөкул Айтматов 1934 жылы Аравандан кетип жатканда Кыргыз СССРинде пахта жана буудай өндүрүү боюнча квотанын планында Араван эң алдыңкы райондордун бири болду. Аравандагы айылдын эли колхоздун атын Айтматов атындагы колхоз деп ат коюшуп, ал жөнүндө ырда чыгарышкан. Ак ат минген батыр ак, Айтматов атаң чакырат,
Eліңе болғын чеге, жеріңе болғын еге. Төрекул Айтматовтың қолдауысы менен 1933 жылы Қырғыз СССР-нің дыйқан үйбілесінің тапқанының 70% мамлекеттік системасының колхозына өткен. Коммунистік жашоону түзүү менен эзелден көчүп конуп жашаган көчмөн кыргыз эли турак жай күтүп, отурукташууга мажбур болушту. Көчмөн жашоо артта калса дагы, жашоонун кыйынчылыктары дагы алдыда эле. Алтайдын атасы колхозго кирип, иштей баштагандан кийин бир аз гана жылдар өткөндөн кийин калк арасында репрессия башталды. Акыркы жылдардагы эл арасындагы бийликтин катаал саясатына болгон нааразычылыктардын күчөшү, Сталиндин дүйнөдөгү кырдаалдан чочулашы, коммунисттик партиянын советтик бийликке каршы чыккан оппоненттерге карата катуу чара көрүүгө түрткү берди. Бийликтин биринчи репрессиясы 1932-1933 жылдары совет бийлигине каршы чыккандар жана улутчулдар үчүн болду. СССРдин КГБдагы тыңчылары кыргыз коомчулугундагы билимдүү адамдарды социалисттик Туран партиясы менен байланышы бар деп күнөөлөй баштайт. Аларды большевик инкылабынын натыйжасында келген советтик бийликти кулатууга ниети бар деген күнөө менен айыптай баштайт. КГБ бул партияны Кытайдын Шинжаң районундагы топторго жана Кыргыз СССРнин ичиндеги колхоздоштурууга каршы чыккан көтөрүшчүлөргө байланышы бар деп шек санайт. Чындыгында советтик бийликке каршы ачык сын пикир айткан адамдарды айыптоо үчүн Туран партиясына байланышы бар деген шылтоону ойлоп табышкан. Мындай айыптоонун тизмесине эң биринчилерден болуп, 30'дун катына кол койгон чыгаан инсандар жана өкмөттүн жетекчиси Абдрахманов да кирген. Абдрахманов 1933 жылы партиядан чыгарылып түрмөгө камалат. Кыргыз СССРнин белгилүү агартуучу инсаны, кыргыз тилиндеги биринчи гезиттин негиздөөчүсү Касым Тыныстановко дагы Туран партиясына байланышы бар деген күнөө тагылып, 1933 жылы түрмөгө кесилет. Коммунисттик партиянын Ленинградтагы жетекчиси Сергей Киров 1934 жылы киши колдуу болуп өлтүрүлөт. Аны Сталиндин бийлигине каршы чыккан улутчулдар өлтүрдү деген расмий маалымат жарыяланып, улутчулдарга каршы массалык түрдө репрессия башталат. Жана ал тарыхта Киров окуясы деген ат менен белгилүү болуп калат. Бирок советтик башкаруу түзүлүшүнүн ички жана тышкы Сталиндин душмандарын репрессиялоо үчүн ойдон чыгарылган окуя сыяктуу болуп калат. Оппоненттерин түрмөгө отургузуп, элге жаман атты кылганы аз келгенсип, Сталин жана анын жакын адамдары 20-чы кылымдагы адам баласынын тарыхындагы эң чоң трагедияга алып келүүчү оппоненттерин физикалык жана массалык түрдө жок кылуу иштерин башташат. Советтик бийликтин душмандарын репрессиялоо иштери күч алып келе жатканы Алтайдын ой жүгүртүүсүнө терс таасир берди. Жергиликтүү гезиттерде да Ысык-Көлдүн тегерегиндеги партиянын кишилерин репрессиялары тууралуу окуп жатып, ал ар дайым тоонун арасындагы буржуазиялык улутчулдар, чыккынчылар жана басмачылар жөнүндөгү түшүнүктөргө ишенип келген. Окуп жүргөн кезде ал классташтары менен талкуу кылып, Алтайдагы жаштардын коммунисттик кыймылына мүчө болуп кирген. Коммунисттик партия элет жерлеринде өз ордун туруктуу кылып бекитүү үчүн Төрөкул Айтматов жана Азамат Алтай сыяктуу айылдагы билимдүү жаштарга муктаж болчу. Алтай тез арада пионер болуп, пионерди ийгиликтүү өтүп, комсомолго мүчө болуп кирет. Алтай комсомолго мүчө болуп кирүү менен өз коомчулугуна кызмат кылып жатам деп сезчүлө. Алтай кийин өзүнүн эскерүүсүндө комсомол жөнүндө мындай деп жазат. Мен окуп билим албасам дагы, кыргыз аялдарын жана балдарын эпидемиядан сактап калуу, айылдарга цивилизацияны алып келип, кыргыз элине жардам берүү менин эң негизги максатым болчу. Өзүнүн айылына кандайдыр бир өзгөрүү алып келүүгө Алтайдын жекече себеби бар эле. Ал кездеги айылдын каада салты боюнча, Алтай төрөлгөндө эле ата-энеси ошол айылдагы бир кызга кудалашып койгон эле. Ушул кудалашуу үчүн Алтайдын ата-энеси кыздын ата-энесине жыл сайын калың төлөп турушкан. Ал кыз 13 жашында чарчап калат да, анын эжеси Алтайдын келечектеги келинчеги болмок болот. Алтайдын ата-энеси эртелеп эле үйлөнтүп коюуну чечет, бирок Алтай ар кайсы шылтоон айтып, окуусун улантуу үчүн Фрунзеге кетээрин айтат. Акыры Алтай атасына кудалашып койгон кызга үйлөнбөстүгүн, ушунча жыл бою ата-энеси төлөп келген калыңдын акчасы текке кеткенин айтууга туура келет. Үй бүлөлүк милдеттен бошоп, Алтай Фрунзедеги мугалимдерди даярдап чыгаруучу мектеп-интернатка өтүп, ал жерден жакшы окуйт. Интернатта окуп жүрүп, өзүнүн айылы тууралуу комсомол гезитине макала жазып турат.
Кыргыз өлкөсүндөгү чыныгы билимдүүлөрдүн арасына кошулуп, мекенине кызмат кылууну максат кылат. Бирок Пионер гезитин кайра-кайра окуган комсомолдун жаш мүчөсү Алтай бир күнү коммунисттик партиянын душмандары советтик бийликти жеңип чыгат го деп корккон. Андай коркунучтарга жол бербеш үчүн Сталиндин душмандарын кандуу жол менен тазалаган ички иштер элдик комиссары НКВД СССР боюнча адамдарды камакка алып турган. Кыргыз СССРнин мектептеринде, мамлекеттик мекемелерде жана колхоздордун чогулуштарында партиянын адамдары НКВД'нин тапшырмасын аткарып турушкан. Жергиликтүү элдин арасында партиянын адамдарына тиешеси жок материалдарды чогултуп, жогорку бийликтеги адамдарга тиешелүү кылып, жалаа жаап, аларды соттотушат. Мисалы, түрмөгө кесилген жазуучунун китебин колдонгону үчүн Алтайдын айылындагы мугалимдер да соттолушкан. Кыргыз СССРнде эл арасында алсыздык сезими орун алат. Болбогон шылтоо менен эле бирөө камалып кетиши мүмкүн эле. Алтайдын 20 жаштагы Сакен Койчубаев деген досу колхоздун кампасында иштечү. Ал 1936 жылдын бир түнүндө эле камакка алынат. Анын камакка алынган себеби бир күнү партиянын кызматкери колхоздун кампасын текшерүүгө барат. Сакен Койчубаев партиянын адамына колхоз буудайды кечиктирип жеткиргенин сындагандан көрө жардам берүүсүн айтат. Бийликтин адамына ушундай сын айткандыгы үчүн Койчубаев камакка алынат. Касым Тыныстановдун камакка алынышы Азамат Алтайды жана анын досторун чоң кайгыга салат. Кыргыз алфавитин түзүүчү, белгилүү акын Касым Тыныстанов улуттун сыймыгы эле. Ал Ысык-Көлдүн кедей үй бүлөсүнөн чыккан, өз күчү менен билимдүү болгон инсан болчу. Көп жылдар бою ал өз оппоненттери менен гезитке чыккан макаласы жана коомго кайрылуулары менен эл оозуна алынып, 32 жашында тагдыры талкаланат. Бирок аны менен дагы НКВД ишин токтоткон жок. Тыныстановдун миң деген кесиптештери жана тааныштары дагы камакка алынат. Алардын ичинде Тыныстанов ооруканада жатканда аны көрүп барган жөнөкөй адамдар дагы камалат. Адамдын тагдырын талкалаганы аз келгенсип, коммунисттик бийлик Тыныстановдун китептерин конфискациялоо боюнча атайын комиссия түзөт. Тыныстановду камакка алгандан кийин Кыргыз СССРнин белгилүү жазуучулары да камакка алынат. Репрессияга ылайык Алтай окуган мектеп-интернаттагы китептерди конфискациялап, мугалимдерди да камакка алат. Алтай жана аны менен бирге окуган окуучулар жаңы мугалимдердин келишин күтүп отуруп калган учурлар да болгон. Окуганды жана жазганды билүүнүн канчалык мааниси бар? Эгер совет бийлиги Кыргыздын эң билимдүү жана мекенчил адамдарын түрмөгө камап жатса, Алтай өзүн ыңгайсыз сезди. Большевик инкылапчыларга каршы жалаасынан коркуп, бир күнү Алтай чогулуп жүргөн Тыныстановдун китептерин конфискациялоодон мурун жашырып коюуну досуна айтат. Жайында Алтай айылдагы үйүнө барганда китептерди чогултуп, темир кутучага салып, жерди казып, көмүп коёт. Чындыгында козголоңдун башталышы Алтайды кабатырлантып жатты. Ал достору менен чындыкты калптан ажырата албай жатышты. Интернаттын жатаканасындагы балдар арасындагы түгөнбөс талкуу болуп, өлкөдө эмне болуп жатканы тууралуу көп суроолор жаралчу болду. Бир күнү окуучулар Фрунзе шаарынын билим берүү башкармалыгынын жетекчисинен бир окуучуну дарылоо тууралуу суроо узатканда, ким душман же душман эмес экенин билүү үчүн мамлекеттик тыңчылар бар. Алар өз иштерин бизден да кыйын билишет деп жооп берген. Кировдун өлүмүнөн кийин 1934 жылы СССРде татаал жана кооптуу абал түзүлдү. Кыргыз СССРинде коммунисттик партиянын экинчи расмий адамы болуп иштеп туруп, 1935 жылы Төрөкул Айтматов партиянын жетекчиси Марис Белоцкий менен партиянын адамдарын жана бийликтин расмий адамдарын массалык түрдө камап жаткандыгы тууралуу кайым айтыша кетишет. Бул учурда Касым Тыныстановду экинчи ирет камашкан эле. Партия келечектеги камала турган адамдардын тизмесин тактап жатканда Айтматов Белоцкийге ушул адамдарды кантип эл душманы деп атоого болот? Булар элдин нукура мекенчил азаматтары деп каршы чыгат. Белоцкий үчүн Айтматов партиянын оппоненттерине жан тартып турганына көзү жетип турса дагы, аны алар менен байланыштыра турган так күбө жок эле. Андан тышкары Айтматов Кыргыз СССРинде татаал аймактарда партия үчүн чоң салмак кошкону үчүн аврою чоңоюп, партиянын экинчи секретарына чейин көтөрүлгөн. Эффективдүү иштеген Айтматовду кызматынан бошото албаган Белоцкий аны Москвага барып, марксизм-ленинизм жогорку институтунда жана белгилүү болгон кызыл профессура институтунда окуп келүүгө тапшырма берет. Түшүнүксүз кырдаал учурунда Айтматовдун үй бүлөсү үчүн Москвага баруу оң болчу.
Төрөкул Айтматов окуп жатканда үй бүлөсү үчүн жакшы шарт түзүлүп берилди. Москванын борборундагы студенттердин жатаканасынан 2 бөлмөлүү батир берилип, техникалык кызматкер үйүн келип жыйнап кетип турду. Бул жатаканада СССРдин башка бардык өлкөлөрүнөн келген адамдар жашап, ар кимдин тили бөлөк болсо да, алар чогуу тамак жасап, кээ бир майрамдарды чогуу өткөрүп турушту. Төрөкулдун 7 жаштагы улуу баласы Чыңгыз жана кичүүсү Илгиз эл аралык чөйрөдө башка өлкөлөрдөн келген балдар менен ойноп, бош убактыларын алар менен өткөрүшчү. Москвада жүргөндө Чыңгыз орусча окуп, жазып жана сүйлөгөндү үйрөнгөн. Төрөкул жана Нагима 1926 жылы Караколдон таанышкан. 21 жаштагы Нагима Камсамолдун кеңсесинен келбеттүү Төрөкулду көрүп жактырып калат. Өңү өчкөн аскер формасын кийип турса дагы, партиянын расмий адамы кара кыска чачы менен жагымдуу көрүнгөн. Төрөкул кийин Нагима экөөнүн жолугушуусу башкалардыкындай болуп, ата-энеси тарабынан эмес, Кудайдын каалоосу менен болгон деп айткан. Нагима Караколдогу татар үй бүлөдөн чыккан билимдүү кыз болчу. Көпчүлүк татарлар сыяктуу Нагиманын чачы күрөң, кымча белдүү, ак жүзү менен европалыктардай көрүнчү. Нагимада эки маданияттын элементи бар эле. Бир жагынан европалык орус маданияты, экинчи жагынан түрк мусулман маданияты. Татарлардын тили кыргыз жана казактардын тилине жакын болгондуктан, орус падышасы аларды 1700-жылдардан бери Орто Азия калкы менен орустардын ортосундагы байланыштыруучу калк катары колдонуп келишкен. Орус падышасынын астында Орто Азия аймагында биринчи мектептерди ачып баштаганда, татарлар жергиликтүү элге орус тилин окутушкан. Алардын кээ бири, мисалы Нагиманын атасы, орус империясынын ар тарабындагы ишкерлик мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, ийгиликтүү соодагер болууга жетишкен. Нагиманын атасы Хамза Абдувалиев көчмөн кыргыз элинен иштетилбеген терилерди алып, алардан кур, бут кийим жана өтүктөрдү жасаган фабрика ачат. Бош убактысында Россиядан ар кандай алмалардан көчөттөрүн алып келип, аларды жергиликтүү алмалар менен кыйыштырып, өзүнүн айылында азыркыга чейин Абдувалиевдин алма багы деген жер бар. Бирок большевик инкылабынан кийин Абдувалиевдин үй бүлөсү үчүн кыйын болот. Хамза бай кулак катары айыпталып, Караколдун ортосунда жайгашкан персиялык килемдер салынган 2 кабаттуу үйү конфискацияланып, дүкөндөрү жана чогулткан акча мүлктөрү улутташтырылып, 1920 жылдагы жер реформасынын негизинде жерин мамлекетке тарттырып жиберет. Аялы экөө алма бактын четиндеги 2 бөлмөлүү жупуну үйгө көчүп барышат. Нагима Караколдогу кыздар мектебин жакшы бүтүрөт, бирок ал байдын же бай соодагердин кызы деген ат менен медициналык окуу жайга экзаменге кирбей калган. Инкылап үй бүлөсүнө залакасын тийгизсе да, Нагима Караколдогу комсомолдо катчы болуп иштеп, коммунизм жолуна түшөт. Төрөкулга 1926 жылы турмушка чыгып, Жалал-Абадта жана Араванда советтик эркин аялдын үлгүсүн көрсөтө алат. Ал көп аял алууга аялдар паранжа менен бетин жаап жүрүүгө жана үй бүлөдөгү зордук-зомбулуктарга каршы ой пикирин ачык билдирген. Коммунисттик партияда иштеп жүрүп, Төрөкул менен Нагима балдарын СССРдин үлгүлүү жараны болууга тарбия беришти. Чыңгыз же башка балдары тентек кылса, Төрөкул аларды сабачу эмес, болгону урушуп койчу. Советтик кыргыздарда аялдар балдарын айылдагы туугандарына берип коюшат, бирок Нагима андай кылбастан балдарды өзү багып чоңойтту. Балдарды мектепке эрте жашында берип, тамакты бергенди жана уктатканды өз убагында аткарчу. Бул кыргыздар үчүн кадресе башкача көрүнчү. Анткени элдин жашоосу саат менен эмес, жылдык сезон менен белгиленип, күнүмдүк жашоо сабак окуу эмес, оокат кылуу жана малды тейлөө менен өтчү. Айтматовдун үй бүлөсү башкалар үчүн үлгүлүү болду. Орус тили Советтер Союзуна кирген өлкөлөрдө кеңири колдонулуп, дүйнөгө кененирээк байланыштарды жана мүмкүнчүлүктөрдү түзөөрүн Төрөкул жана Нагима жакшы билишкен. Экөө тең орус тилинде ээн эркин жазганды жана окуганды билишчү. Балдарына орус адабиятын жана маданиятын үйрөтүүгө аракет кылышкан. Москвада жашап жүргөндө Төрөкул Чыңгызды эң акыркы чыккан кинолорго, жазуучулар үйүнө, актерлордун үйүнө алып барып турган. Кийинчерээк Чыңгыздын орус тилин билгени пайда алып келе баштайт. Бир жылы Шекер айылында жайкы эс алууга барганда, айылдыктар орус мал доктур менен сүйлөшө албай, Чыңгызды которуп берүүгө жардамга чакырышат. Колхозго жаңы сатып алып келген айгыр капысынан ооруп өлүп калат.
Чавандар бул орус айгырынан тукум алууну көздөп жатышкан. Эми мындай баалуу айгырдын өлүп калганы үчүн жазадан коркуп, колхозго айгырдын өлүмү тууралуу расмий кагаз керек болду. Жергиликтүү жылкылар жебей турган уу чөптү жеп алып өлгөн айгырды айылдыктар мал доктурга түшүндүрүп бере албай уара болуп, Чыңгызды которуп бер деп чакырышкан. Өлгөн жылкыны карап чыгып, эмнеден өлгөнүн айтып берүү үчүн өз сөзүн орус айтып баштаганда эле 5 жаштагы Чыңгыз боз үйдүн артына качып барып жашынып калат. Чыңгыздын туугандары аны бол айт. Балдарын жаман өстүрүп жатыптыр деп айтат бул орус деп урушат. Уялчак Чыңгыз кайра келип, айылдыктар менен мал доктурдун ортосундагы сүйлөшүүнү которуп берет. Мал доктур колхозго керектүү документти жазып берип, анын колхозго жардамы тийген. Чыңгыз мал доктур менен айылдыктардын ортосуна көпүрө болуп берип, акысына устукан жилик алган. Бирок ошол учурда Москвадагы жана жайлоодогу күндөр азыр артта калып, Кыргыз СССРин жана башка бардык Советтер Союзуна кирген коммунисттик өлкөлөрдү уулуу чөп каптап тургансыды. 1934-1938 жылдары сталиндик репрессия, коммунисттик партиянын мүчөлөрүнүн аскердик кызматтагы адамдарды жана өлкөнүн илимдүү интеллектуалдык даражалууларды жоготуп, СССРдин элинин санын бир топко азайтты жана советтик жарандарды толугу менен коркутуп алган. Бир америкалык тарыхчынын айтымында, сталиндик репрессия учурунда 8 миллион адам лагерлердеги кыйноолордун курмандыгы болсо, 1 миллион адам түрмөгө кесилген. Эл душманы, улутчул деген жалаа менен Кыргыз СССРинде 40 миң адам өмүрү менен кош айтышкан. Алардын ичинде 1937-1938 жылдардагы атууга кеткендердин арасында коммунисттик партиянын башкы секретариатындагы 14 адамдын 9 да бар болчу. Алтай сталиндик репрессия боюнча 1961 жылы жазганында кыргыз эли ойго келбеген канкор окуяга үнсүз күбө болушту деп эскерет. Алтайдын айылынан 13 адам соттолуп, алардын бири гана тирүү калган. Тирүү калган адам 1939 жылы айылына кайтып келген. Кыйноолордон жапа чеккен адамдын сөөктөрү эле калган. Алтай андан түрмөдөгү көргөн билгенин сурганда, ал мен ал жерде көргөндү өз душманыма да каалабайм деп айткан. Советтик бийликтин орношу орус менен кыргыздардын ортосундагы 1916 жылдагы мамиленин жакшырышына үмүт бергени менен кыргыздардын баш көтөргөн билимдүү адамдарын тазалоо менен кыргыз элин кайрадан ирээнжитти. Аз жерден Алтайдагы репрессиянын эпкинине кабылып кала жаздаган. Фрунзедан жайкы эс алууга 1936 жылдын жайында айылына келип, группалаштары менен чогуу коммунисттик партиянын советтик Кыргызстандагы расмий өкүлү Абдыкадыр Орозбеков менен чогуу Ысык-Көлдөгү кемеге түшөт. Ысык-Көлдү кесип өткөн кемеде алар бир нече саат болуп, убакытты ырдап, оюн күлкү менен өткөрүшөт. Партияда 12 жылдан бери жетекчи болуп турган Орозбеков студенттерге кошулуп ырдап, алар менен чогуу тамактанат. Бир жылдан кийин Орозбеков кызматтан алынып, элдин душманы деген күнөө тагылат. Ошол жылы Орозбеков өлүм жазасына тартылат. Караколдогу бир мугалим Орозбековго каршы гезитке макала жазган. Ал макалада Орозбеков жаш студенттерди буржуазиялык улутчулдукту үйрөткөн деп 1936 жылдагы студенттер менен Ысык-Көлдөгү кемедеги саякат жөнүндө да жазган. Тилекке жараша ал автор студенттердин атын атаган эмес. Убакыт өткөн сайын Алтайда коммунисттик партия жөнүндө бүдөмүк ойлор пайда боло баштайт. Фрунзедеги окуу учурунда Алтай жакшы окугандыктан жаш пионер гезитине кабарчы болуп иштөөгө сунушталат. Алтай гезитте изилдөөчү кабарчы болот. Ал Ысык-Көлдүк болгондуктан мектептердин окууга даяр эместиги жана мектеп директорлорунун жетишсиздиги тууралуу макалаларды жазат. Алтай 1939 жылы айылына кабар чогултуу үчүн барып, жергиликтүү коммунисттик партиянын расмий өкүлү 3 кызга үйлөнгөнү тууралуу кабар алып, ал жөнүндө макала жазат. Алтай 1940 жылы коммунисттик партияга өтүп, ошол эле жылы советтик армияга чакырылып, Советтер Союзунун оккупациясы болгон Литвага чек араны кайтаруу үчүн жиберилет. Кийин Алтай өзүнүн жаш кезин эстеп, комсомол кызматында иштегени тууралуу мындай деп өкүнөт. Менин ишенчек жана жемишсиз үмүтүмдүн белгиси жана менин башымды айланткан белги. 1937 жылы Кыргызстандагы коммунисттик партиянын пленардык отурумунда сталиндик көрсөтмөнү жетекчиликке алып, партиянын ичиндеги жакпаган элементтерге каршы чабуул башталат. Москвадагы окуялардын артынан Төрөкул ишенимсиздик, троцкизм, дүйнөлүк революция сыяктуу жалган айыптоолорго күбө боло баштайт.
Советтик бийлик саламаттыкты сактоо министри Коджахан Шокуровту өз кесиби же жумушу боюнча эмес, мурдагы мамлекет башчысы Абдрахманов менен достугу үчүн күнөөлөп баштайт. Бул учурда Төрөкул дагы мындай жалаага калаарын түшүндү. Анткени аны коммунисттик партияга киргизген ушул Коджахан Шокуров болчу. Эгерде бир адам советтик бийликке лоялдуу эмес деп күнөөлөнүп түрмөгө кесилсе, анын артынан дагы 10 адам бул адам менен байланышы болгон деген күнөө менен камакка алынары шексиз эле. Төрөкул өзүнүн камакка кесилерин сезип, үй-бүлөсүн жашырууну пландаштырат. Нагиманы жана балдарын алыс жака жашыруу максатын көздөп, 1937 жылы Нагимага Шекер айылына барууга кам көрүүсүн өтүнөт. Балдарга дачага барабыз деп айт, деп Нагимага айтат. Эл душманы деп аталган инсандын балдары алыскы талас жергесинде аман калаарына бир аз болсо да кепилдик бар экенин Төрөкул билген. Тоолор менен курчалган Шекер айылында Төрөкулдун ата журту жана тууган уругу бар. Москвада анын балдары жетимдер үйүнө барып, башка бирөөнүн фамилиясына өтүп же бир туугандар бири-биринен ажырагандан көрө Шекер айылына барып, туугандарынын арасында аман эсен чоңоюусун ойлонот. Эл душмандарын куугунтуктоо учурунда коммунисттик партиянын ишенимдүү мүчөсү Төрөкул Айтматов ушунун баарына советтик коммунизм күнөөлүү экенине ишенгиси келбеди. Анын оюнда тизгини жок НКВД башаламандыкты уюштуруп жатканын, ички коопсуздук кызматы жакынкы арада өз нугуна келип, тартип орноруна ишенгиси келди. Мен күнөөлүү эмесмин. Жакын арада бошоп, артыңардан барам, деп Нагимага айтат да 1937 жылдын август айында үй-бүлөсүн айылга жөнөтөт. Мен советтик бийликке жана большевиктерге ишенгем. Октябрь инкылабы кыргыздарды тукум курут кылуудан сактап калган. Кыргыз эли бүтүндөй кырылып калмак. Совет бийлиги биздин көзүбүздө ашты жана саватсыздыкты жойду. Ошондуктан мен разымын, деп Төрөкул Нагимага түшүндүргөн. Тоолор куладыбы? 1937 жыл, август айы. Казань темир жол станциясы. Бул поезд менен Нагима балдар менен Кыргызстанга жол тартып барат. Москва шаарына барып, андан Орто Азияга барчу поездке отурушат. Чыңгыз Айтматов поезддин терезесине жөлөнүп, акыркы жолу атасын карап жатты. Поезд жүрүп бара жатканда ал колунан келишинче терезеге бетин жөлөп, атасынын поезд менен кошо чуркап келе жатканын карап жатты. Атасы Төрөкул Айтматов поезддин күйүүсү менен кошо кол булгалап чуркап келе жатты дагы, улам алыстап барып, акыры көрүнбөй калды. Кабинанын ичинде Нагима колунда 6 айлык розаны кармап, көзүнөн аккан жашын тыя албай келе жатты. Маңдайында Чыңгыз, Илгиз жана Люса отурат. Кичинекейлери дачага бара жатканына кубанып, эмне болуп жатканын деле түшүнүшкөн жок. 9 жаштагы Чыңгыздын жүрөгү бир нерсени сезип турду. Анын жүзүн дагы капалык баскан. Атасы менен апасынын коштошуусунда бир кайгы бар экенин туюп жатты. Атасынын титиреген элиндери, апасынын көзүнөн аккан жашы соо эмес эле. Чыңгыз кабинанын үстүңкү керебетине отуруп алып, ыйлап баратты. Биз жалгыз эмеспиз, балам. Жалгыз эмес. Карач, сенин тегерегиңде канчалаган адамдар бар, деп Нагима улуу баласын жоштуп жатты. Бирок Чыңгыз бул сөздөргө алданып калган жок. Анын атасы алыс калды. Чыңгыз атасын эми эч качан көрбөй калат экенмин, деп коркуп жатты. Москвадан чыккан поезд 7 күн жол жүрүп, 1 сентябрь күнү күндүн нуру кыргыз жерине жаңыдан чачыла баштаганда, поезд Кыргыз СССРнин түндүк батышындагы Маймак станциясына келип токтоду. Нагима баштыктарын чогултуп, балдарын ээрчитип, кичинекей Розаны сүйрөп, поезддин сыртын көздөй жөнөдү. Поезддеги башка кишилердин жардамы менен Нагима балдар менен жерге түштү. Бул поезд бир аз мүнөттөн кийин кайра өз сапарын улантат эле. Москвадагы акыркы күндөрүн Нагима баштыктарын салыштырып, санаасы санга бөлүнүп, башын туман басып жүрдү. Станциянын короосунда балдарын ээрчитип келе жатып, тез арада болуп өткөн Москвадагы Төрөкул менен болгон акыркы коштошууларын эстеп жатты. Ал поездге түшөр алдында Төрөкулга «Сени Кудайга тапшырдым. Бизде андан башка үмүт жок», деп айткан эле. Эми мынтип Орто Азия өз мекенине буту жерге тийгенде 4 баласы менен жалгыз калганын сезди. Муздак шамал Маймак темир жол станциясында ышкырып согуп турду. Чыңгыз менен Илгиз чоң сумкаларын сүйрөп, Нагиманын артынан калбай бара жатышты. Нагиманын көтөргөнү роза.
жетелеген эл уса. Нагима балдары менен станциянын күтүү залына кирип, күн чыкканча күтүп отурду. Айылдан Төрөкулдун туугандары ат араба менен келип, аларды Шекер айылын көздөй алып жөнөдү. Түшүнүксүз саясий алаамат болуп жаткан кезде, Шекер айылы Айтматовдун үй бүлөсү үчүн коопсуз беш жер эле. Бул жер саясий алааматтан алыс болуп, Нагиманын ушундай кыйын кырдаалда таянар тоосу Айтматовдун туугандары болду. Шекер айылы бийик тоолорго жана мемиреген тынчтыкка курчалып турат. Шекер айылы Казакстан менен чектешкен жерде жайгашкан. Казактар менен кыргыздардын маданияты, тили жана дили бир болгондуктан жакшы мамиледе болуп, күнүмдүк карым-катнашта көп жылдардан бери жуурулушуп жашап келишкен. Таластагы уруулук түзүлүш Советтер Союзунун заманбап жашоону түзүү идеясына тоскоолдук кылганы менен, мындай уруулук түзүлүш Нагима жана анын үй бүлөсү үчүн жагымдуу эле. СССР эч бир класска тиешеси жок социалдык инженер адамдарды түзүүнү каалаган. Бирок советтик бийлик көп кылымдардан бери сакталып келе жаткан кыргыздардын иерархиялык жана патриархалдык түзүлүшүн эч качан жок кылып, же алмаштыра албайт эле. Шекер уруусу Кытай уруусунан чыккан. Көп жылдардан бери Шекер айылындагы эл жайкысын жайлоого көчүп, оор убактарда тамак ашын, жардамын аябай, кыз узатып, уул үйлөп жашап келишкен. Уруулук түзүлүштүн пайдасы көп. Чоңоюп келе жаткан бала өзүнүн кимге таандык экенин, жети атасын билип, жумуштарды эл журт менен чогуу жасап, кошуналар менен байланыштырып, коопсуздукту камсыздачу. Ата-энеси балдарга жаш чагынан баштап жети атасын үйрөтүшөт. Жети атасын билген бала гана татыктуу тукум улай алат деп үйрөтүшөт. Айылдын аксакалдары кичинекей балдардын кулагынан чоюп, «Ии, кичинекей жоокер, кимдин баласысың? Атаңдын атасы ким? Ал кандай адам эле? Эмне иш кылчу эле?» деп сурап калышат. Эгерде кичинекей бала жети атасын, кайсы урууга таандык экенин, санжыраны билбесе, анда ал өзүн гана эмес, бүтүндөй үй бүлөсүн уятка калтырат. Андан да жаманы, эркиндикти сүйгөн көчмөн эл жети атасын билбеген баланы кул деп коюшат. Шекер айылында Айтматовдордун үй бүлөсүнө Төрөкулдун улуу эжеси Каракыз баш көз болуп турду. Каракыз апа 30 жашта болсо дагы жүзүндө кайгылуу көздөрү, бетин бырыш баскан аял эле. Анын жүзүндөгү бырыштар Шекер айылындагы болуп өткөн кыйынчылыктарды көрсөтүп турат. Ал 13 жашында ийилген узун кирпиги, калың чачы жана ак жүзү менен коңшу айылдагы Миңбай аттуу байдын көңүлүнө жагып калат. Миңбай балалуу болуу үчүн Каракызды экинчи аял кылып алган. Каракыздын атасы Айтмат темир жолдо иштеп жүргөн убакта Айтматтын бир тууганы Биримкул үйдөгү маанилүү окуяга чечим чыгарат. Айтматтын бир гана аялы болгон. Алардын улуу кызы Айымкүл 19 жашында турмушка чыгат. Ошол кездеги салт боюнча 19 жашта турмушка чыгуу кыз үчүн аябай эле кеч деп саналчу. Биримкулдун эки аялы болгон. Миңбай Каракыздан 3 эсе улуу экенине карабай, Биримкул турмушка берүүгө макул болот. Суукта кырылып өлгөн малынын ордун толуктоо максатында Биримкул Каракызды Миңбайга турмушка берип, калыңына мал алат. Калыңга келген мал менен Айтматовдун уруусу кыштан аман эсен чыгышат. Кыргыздын каада салты боюнча колун сурап келген жуучуга Каракыз жок дей албайт эле. Үй бүлөсү туугандары үчүн 13 жашында турмушка чыгууга макул болот. Ошол кезде кыргыздар тебетей менен чапканда кыз жыгылбай туруштук берсе, анда ал турмуш курууга даяр деген түшүнүк менен кыздарын турмушка эрте беришкен. Үйлөнүү тою бүткөндөн кийин Каракыз күйөөсүнөн качып, апасынын жана эжесинин жанына келет. Бирок токол аял үй тиричилик жумуштарын аткарып, үйдөгү аялдын түйшүктөрүн бир топ жеңилдетмек. Аялдар Каракызды күч менен кайрадан Миңбайдын боз үйүнө жеткирип беришет. Айласыздан Каракыз макул болуп, күйөөгө чыккандын белгиси катары эртеси күндөн баштап чачын эки көкүлөрүп Миңбай менен жашап калат. Каракыз турмушка 1917 жылы чыгып, Миңбай менен 10 жылдай бирге жашап, эч бир балалуу болушкан эмес. Бирок 1920 жылдардын акырында Советтер Союзу көп аял алууга каршы чара көрүп баштаганда гана Каракыз Миңбайдан кетип, Шекерге келип, Досалы деген аңчыга турмушка чыккан. Кыраакы, бетин бырыш баскан Каракыз бетке таамай айткан адам болчу.
Советтер Союзунун репрессия учурунда да өз оюн айткандан корккон эмес. Мектепке барып билим албаса да, ал акылдуу адам эле. Чыңгыстын атасы жок болсо да, ал каракыз апасынын тарбиясын алып чоңоет. Коммунисттик авторитаризм күнөөсүз жана алсыз элди кыйноо менен Кыргыз СССРнин фундаментине доо кетирип жатты. НКВД'нин Валерий Кадаков аттуу тыңчы журналист катары Кыргыз СССРине 1937 жылдын сентябрь айынын башында келет. Сталиндин көрсөткөн багыты боюнча Кадаков «Правда» гезитине буржуазиялык улутчулдар деп Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясындагы жана өкмөттүн жетекчилерин фашисттик тыңчыларды партиядан кетирүүнү кечеңдетип жатат деп айыптап макала жазат. Ал макалада Кадаков бийликтеги адамдын аттарын атап көрсөткөн. Бул макала НКВД'га элдин душманы деген шылтоо менен адамдарды куугунтуктоо иштерин жүргүзүүгө жол ачып берген. Тоталитардык системада гана бир журналисттин жазган макаласы жаза аткарууга күч болуп бере алат. Эл душманы деген айыптоолор Кыргыз СССРнин тоолорунан кокту колотторуна, анын ичинде таласка чейин жетет. 1937 жылы 13 сентябрда Алымкул Нагимага «Правда» гезитин алып келип, колуна карматып, «Жаман кабарым бар» деп айтат. «Правда» гезитинин башкы бетинде Кадаковтун Кыргыз СССРнин коммунисттик партиясынын саясатынын чиригени аттуу макала жазылган. Бул макаланын ичинде коммунисттик партиянын 13 адамы айыпталып жазылган. Нагима макаланы окуп жатып, 13 адамдын ичинен Төрөкулдун атында окуду. Кийинки жумаларда Төрөкул Нагимага жашыруун кат жазат. Ал катында Москвадагы Кызыл профессура институтундагы жыйналышта Төрөкулду партиядан чыгарганын, жакынкы арада ал камакка алынып, Фрунзеге жөнөтүлөрүн жазган. Бирок Төрөкулдун жүзүнөн кайрат кеткен жок. Ал депортация болоордон мурда Москвада окуп жаткан студенттер менен жолугушуп, кайраттуу түрдө мындай деп айткан: «Мага бул окуя жакпайт, бирок эртеби же кечпи акыйкат жеңет». Ушул окуядан кийин эле Шекер айылында домино кулагансып, адамдар биринин артынан бири камакка алына баштады. Айтматовтордун бир туугандарынын ичинен биринчилерден болуп Алымкул камакка алынды. Бул Нагима үчүн өтө эле чоң сокку болду. Нагима балдары менен келгенден бир айдан кийин НКВД'нин агенттери Алымкулду үйүнүн жанынан атынан түшүрүп, батыштын кинолорундагы кылмышкерлерди алып кеткенсип, эки колун байлап алып кетишти. Алымкул эч бир кылмыш кылган эмес. Ал туугандарына жардам бергенден башка эч бир зыяны жок адам болчу. Кийинки кезек Төрөкулдун кичүү иниси Рыскулбекке келди. Аны Фрунзедеги педагогикалык институтунан чыгарып салышты. Ал Шекер айылына келип, Карагыз апанын үйүнө баш калкалай баштаганда эле аны камакка алып, Сибирге айдап жиберишет. Андан кийин айылда милиция болуп иштеген Алымкулдун кичүү иниси Өзбекке да куугунтук башталат. Ал айласыздан үйүн таштап качып кетүүгө мажбур болот. Бирок Өзбекти да кармап түрмөгө кармашат. Акыркы 2 айдын ичинде Айтматовтордун үй бүлөсүнөн 3 эркек бир тууганга эл душманына жардам берди деген шылтоо менен камакка алынып, туугандарын кайгыга салат. Шекер айылы борбордон алыс жайгашканы менен СССРдин репрессиясынан качып кутула албады. Алымкулдун акыркы катында ал Казакстан менен чектешкен аймактагы жумушчу лагеринде коргошун ген казган жерде иштеп жатканын кабарлаган. Катында ал өзүнө эмес, аталаш бир тууганы Төрөкулдун тагдырына кайгырып жатканын жазган. Айтматовтордун үй бүлөсүн кайгырткан дагы бир окуя 18 жаштагы Рыскулбектин тагдыры болду. Ошол кезде ал студент эле. Ал Сибирдеги жумушчу лагерине айдалып, ал жерде түрмөгө кесилгендерге аёосуз мамиле жасап, өлүп калганга чейин иштетишчү. Рыскулбектин акыркы катында ал Манчжурия менен чектешкен жерде жол салып иштеп жатканын, бөйрөктөрү ооруп, жумуш аткара албай, кыштын суук күндөрүндө ага тамакты аз берип, жазаны катуу берип жаткандары тууралуу жазган. «Мен силердин абалыңарды түшүнүп турам. Бирок эгерде мүмкүн болсо, бир ууч болсо да талкан жиберсиңер. Мен мындан ары эчтеке сурабайм. Убада берем. 5-6 айга жеткидей тамак керек», деп үй бүлөсүнө жазган. Андан кийин Алымкул Өзбек жана Рыскулбектен эч бир дайын болгон эмес. Төрөкул Нагимага 26 ноябрда жазган катын: «Балдар үчүн сен күчтүү болушуң керек. Эмкиде мен мектепке дептер салып жиберем», деп бүтүргөн.
Төрөкул үчүн балдарынын ден соолугу жана сактыгы ар дайым биринчи орунда турат эле. Бирок ошол Төрөкул убада кылган аманат эч качан келген жок. 5 күндөн кийин үй бүлөсүнө эч бир маалымат бербестен Төрөкулду камакка алышат. Төрөкулду Фрунзедеги түрмөгө 1938 жылы 14 январда поезд менен алып келишет. Шекер айылынан 20 километр аралыкта жайгашкан ушул поезддин темир жолун курууга Төрөкул кичинекей чагында жардам берген. Шекер айылынын жанынан өтүп бара жатып, анын үй бүлөсү ушул темир жолдун ары жагында экенин, бирок аларга барып учураша албасын эстеп, Төрөкулдун жүрөгү сыздайт. 1938 жылдын ноябрь айында Советтер Союзуна каршы чыкты деген күнөө менен сотуп алып жатканда Төрөкул эч бир жыйынтык сөз даярдап сүйлөгөн жок. Аны үй бүлөсү менен көрүшүүгө же сүйлөшүүгө тыюу салышкан. Алапаев Теңирберди аттуу түрмөдө чогуу отурган таластык жигиттен ал «Мени туура эмес айыптап жатышат» деп менин үй бүлөмө айтып кой. Менин улуу баламдын аты Чыңгыз, анын мүнөзү жумшак, жоопкерчиликтүү, жакшы бала. Ал адамдын кыйналып жатканына чыдай албайт. Гумандуулук, адамга жакшылык кылуу анын жакшы мүнөздөрү. Бирок адилетсиздикке кантип кайраттуу болуп каршы турушу керек. Чыңгызга эмне болот? Аны менен сүйлөш. Ага эр жүрөк, кайраттуу жана бардык нерсеге даяр бол деп айт. Эгерде мен келбей калсам, ал апасынын эң биринчи жардамчысы, бир үйдүн бойго жеткен эркеги экенин түшүндүр деп айтат. Төрөкул түрмөдө чогуу отургандарга соттолгондон кийин кайтып келбей калса, кандай белги берерин түшүндүрүп берген. Милиция кызматкери аркылуу эгерде самын суратса, анда ал башка түрмөгө кесилип, атууга кеткендин белгиси. Эгерде тарак суратса, анда ал Сибирге кеткен болот. Эгерде тиш щетка суратса, анда ал Уралга кеткен болот. Алапаевке ал чачыктардан тигилген кол баштык карматат. Баштыктын бетине ал Чыңгыздын жана Илгиздин аттарын кириллица тамгалары менен жазып, андан кийин Т, А, Л жана А тамгаларын Талас деп сайган экен. Талас деген сөздүн эсин жазып бүтүрүүгө жиби жетпей калыптыр. Эгерде биз кайрадан көрүшпөсөк, анда аркы жашоодон көрүшөбүз деп Төрөкул Алапаев менен коштошуп кетет. Миң деген кыргыздар аёосуз жана систематикалык атайылап жасалган жалган күнөөлөрдүн курмандыгы болушту. Төрөкул Айтматов да Сталиндик репрессиянын курмандыгына чалынды. Советтик системанын элдик душмандарды тазалоо иштери атайын пландаштырылып, өтө эбегейсиз иш аракеттер менен коштолуп жатты. Кыргыз ССР'ндеги НКВД'нин бөлүмү Москвадан тапшырмаларды алып, аларды так аткарып турган. Мисалы 1938 жылдын биринчи чейрек жарымында 35 адам атылсын. 1250 адам 25 жылга түрмөгө кесилсин. 3740 адам 10 жылга түрмөгө кесилсин деген тапшырма так сандар менен келип жатты. НКВД'нин кызматкерлери ушул план боюнча түшүмүн жыйнап жатышты. Советтик Кыргызстандын НКВД'сында иштеген мурдагы кызматкердин айтымында тапшырманы аткарууда биринчи топтогу аз сандагы адамды жазалоо оңой болчу. Экинчи жана үчүнчү топтогу квотаны аткаруу кыйынга турган. Эгерде берилген тапшырманы аткара алышпаса, НКВД'нин кызматкерлеринин өздөрүн өлүм жазасына тартышкан. Кандуу айлампанын бир сыйра бүтүргөн соң, НКВД'нин жашыруун бөлүмүнүн адистери өз кызматкерлерин аңдып турушкан. Ушул советтик репрессия учурунда СССР боюнча 50,000 НКВД'нин кызматкерлери өлүм жазасына кесилген деген маалымат бар. Бир жарым жылдан кийин Айтматовтордун үй бүлөсүнө НКВД тарабынан Төрөкул советтик бийликти басып алууга жасаган аракети үчүн 10 жылга түрмөгө кесилди деген кабарды айтышат. Бул биринчи калп болчу. 1939 жылдын октябрь айында Нагима НКВД'нин башчысы Лаврентия Берияга кат жазат. Ал Төрөкулдун ишин кайра карап чыгууну өтүнүп, көптөгөн адамдар эл душманы деген жалган күнөө менен жазаланып жатканын билдирет. Нагиманын мындай катына НКВД тез жана маанисиз жооп берет. Төрөкул Айтматов туура айыпталып түрмөгө кесилген жана ага үй бүлөсү менен сүйлөшүүгө укугу жок экени жазылган. Бул экинчи калп эле. Нагима мындай жалган маалыматтарды алып, күйөөсүнүн тирүү экенине ишенип, бир күнү кайтып келет деген үмүттө жашап жүрдү.
Айтматовтардын үй бүлөсүндөгү каргашалуу окуялардын ортосунда кара кыздын үйүндө бир аз тыныгуу пайда болгонсуду. Нагима балдары менен кара кыздын үйүнөн көчүп чыгууну туура тапты. Анткени булардын эле үй бүлөсүнөн 3 эркек адам камалган. Кара кыздын күйөөсү досалы, эч бир саясат менен иши жок, мергенчи болгондуктан аны эл душманы деп айыптоо мүмкүн эмес эле. Кара кыздын үйүндө Нагима балдары менен жашап, кечинде бөлөк бөлмөгө жатышса, күнүмдүк жашоосу ашканада жана очокканада чогуу өтүп жаткан. Жаман көздөн алыс болуп, айылдын жашоосунда 10 жаштагы Чыңгыз бир аз да болсо ар кандай ойлордон алаксып жатты. Атасын жоготуп алуу коркунучу аз келгенсип, Шекер айылындагы атасынын дагы 3-1 тууганын жоготконго аябай чөгүп кетти. Көпчүлүк учурда апасынын жанынан чыкпай жардам берип, бош убактысы болуп калса, Карагыстын улуу баласы Жапарбек жана иниси Илгиз менен ойнойт. Бирок көпчүлүк учурда ал атасы тууралуу ойлонуп, үй бүлөсүнө түшкөн оор тагдыр кичинекей таза бала үчүн оор сокку болду. Карагыз апа кечкисин жомокторду айтып берип, балдардын көңүлүн алат. Чыңгыз бул жомокторду өтө ынтызарлык менен угат. Төшөккө жатаарда сокмо тамдын ортосундагы мешке жагылган оттун илевине отуруп алып, Карагыз апа балдарды тегерете отургузуп алып, жомокторду айтып берет. Нагима бөлмөнүн бир бурчунда кичинекей розага татар ырларын ырдап берип, уктатып жаткан болот. Досалы болсо, тамдын бир бурчунда мергенчиликтен келип, мылтыгын тазалап, ок дарысын даярдап отурат. Көпчүлүк учурда ал өрдөк кас же ийлик атып келип, үй бүлөсүн багып жатты. Ошол учурларда электр жарыгы айылда жок болчу. Карагыз апа балдарды кийизге отургузуп алып, оттун жарыгында кыргыздын жомокторун, эпосторун, бардык кыргыз эли билген Манас эпосунда айтып берет. Карагыз апа жомокто айтып берип жатканда, жомоктогу окуя чын эле болуп жаткандай сезилчү. Чын эле баатыр Манас азыркы Манас тоосуна чыгып, жоолор келе жаткандай, же Кожомкул баатыр ызгардуу суукта өз атын көтөрүп ашууну ашып келе жаткандай сезилчү. Анда-санда досалы да мергенде жүргөндөгү өз башынан өткөн окуяларын айтып берип, балдарга кызыктуу маек куруп берип калат. Мисалы, Карышкырдын жаңы туулган бөлтүрүктөрүн таап алганын, же мергенде жүрүп ачка илбирске жолугуп, андан кантип качып кутулганы балдар үчүн өтө кызыктуу эле. Кызыктуу окуяларды угуп жатып, Чыңгыз ошол жомоктордун ичине кирип, согушуп жаткан баатырлардын бири болуп кетчү. Чыңгыз сөзгө тойчу эмес, деп Жапарбек Чыңгыз тууралуу кийин эскергени бар. Чыңгыздын орус тилинде билим сапаты айылдын жашоосу менен айкалышып турду. Караңгы түндө билими жок болсо да, Карагыз апа кыргыздын илгертен бери келе жаткан 12 жомокторун айтып берип, Чыңгыз кыргыздардын убакытты белгилебей өткөргөн жашоосу менен тыгыз байланышта болуп жатты. Айрыкча кыргыздардын жашоосунда жер эне чоң мааниге ээ болуп келген. Көчмөн кыргыз эли илгертен бери айылына чөйрө менен гармонияда жуурлушуп жашап келген. Адам баласы бул жашоону өзү башкара албайт. Адам да башка айбанаттар да эле жана айылына чөйрөдөгү жандыктар сыяктуу эле жашоонун убактылуу коногу болот. Эгерде жер эне ачууланса, сен андан өч ала албайсың. Жашоого мүмкүнчүлүк берип турган рухтарга, асманга, бак дарактарга, сууга, күнгө, толгон айга жана отко сыйынасың. Башка түшкөн оор учурда Шекер айылындагы айылдык жашоо Чыңгыздын жараланган жүрөгүн дарылады десе болот. Карагыз апанын жомоктору Чыңгызды мурдагы жашоо менен байланыштырып, ал тоого өзү жалгыз чыгып, ата бабалардан бери келе жаткан көчмөндөрдүн ритуалдарына байкоо жүргүзүп, аларды аткарып да жүрдү. Айылдагы эл Октябрь инкылабынан мурда Айтмат менен Биримкул бүтүндөй урууну жазында жайлоого көчүрүп барганы тууралуу окуяны көпкө чейин эстеп жүрүштү. Ал кезде жайлоого эл малын айдап узун кербен болуп тоо ыргалап барышчу. Төөлөргө, аттарга жана топоздорго боз үйлөрүн, казандарын, кийиздерин жана тамак аштарын жүктөп, аларды кичинекей балдары жана айылдын иттери ээрчип алышат. Эчкилердин моюндарына коңгуроо тагып, малдын астына бастырышат. Узак жолдо эс алганы токтоп, аялдары самоор кайнатып, чай даярдаганча Айтмат менен Биримкул үч кылдуу комуз чертет. Майрам күндөрү сөздөрү жамакташтырып, айтыш дагы уюштурушат. Жалпак ташка маңдай тескеп отуруп алышып, комуздун кылдарын бирден терип, өз ойлорун
ыр менен билдиришет. 2 же 3 күндүк жол жүрүп, ак мөңгүлүү аска зоолуу ашууну ашып, жайлоого акыры жетишет. Боз үйдүн түндүгүн ортого кармап, бардык үй бүлө мүчөлөрү ууктарды сайып, керегелерди тигишет. Түндүк боз үйдүн ортосундагы төбөсүнө көтөрүлүп, терезе катары ачык асманды көрсөтүп турат. 1 саатка жетпеген убакта боз үй тигилип, түтүн чыгып, эт кайнап, жайлоонун жашоосу башталат. Жайлоодо Чыңгыз кой эчки кайтарып, жылкы жайып, кыргыздардын жашоон угу менен өткөрөт. Жайлоонун жашыл чөбү малга жагымдуу келип, мал көбөйүп, көчмөндөрдүн туруктуу жашоосун улантууга мүмкүндүк берет. Кулундар желеге байланып, бээлер саалып, кымыз ачтылат. Кыргыз эли жаңы чөп жеген бээнин сүтүнүн дарлык касиети жогору деп баалап келишкен. Бээнин сүтүн ышталган сабага бышып, даамдуу, күчтүү кымыз даярдашат. Кыргыз эли кымыз бардык ооруну айыктырат деп ишенишкен. Азыр Кыргызстанда шаарда жашаган адамдар атайын бир жумалык эс алууга, жайлоолорго барышып, атайын таза абага жана кымыз ичкени барышат. Кымыздан бээнин сүтүнөн ичип, ден соолуктарын чыңдашат. Алар шаарга беттерине кызыл жүгүрүп, өздөрүн сергек сезип кайтып келишет. Көпчүлүк кыргыздар үчүн жайлоого барып эс алып келүү, ажыга барып келген сыяктуу. Бийик тоолордогу таза, салкын аба руханий маанай тартуулайт. Жазындагы жашыл шибердин жана гүлдөрдүн бурксуган жыты, ак мөңгүлүү тоолордон урган муздак жел, булактан чыккан муздак суунун даамы, эртең мененки табияттын таңшыган овону жана ажайып жүзүн чачкан аска зоолуу тоолор жайлоонун көркүн ачат. Бирок табиятта өлүм менен тирүүчүлүк чогу жүрөт. Жаңы чыккан чөптөр жазында төрөлгөн коозу музоолорго тамак болуп берет. Ошону менен эле бирге коркунучта кошо жүрөт. Өлүм жөн жерден да келип калышы мүмкүн. Балким төө аскадан кулап кетип, же жер көчкүнүн астында калып өлүп калышы мүмкүн. Чындыгында күчтүү жана туруксуз табияттын астында жайлоодо жашап жаткан адам баласы алсыз экени билинет. Жайлоодо аска зоодон ышкырып чыккан шамалдын үнүн жана жайлоодогу мемиреген тынчтыкта 1 же 2 секунд туруу жашоону толугу менен өзгөртө алат. Христиан дининде адамдар чиркөөдө сыйынса, кыргыздар тоолордо сыйынышат. Оо жаратканым, тоолордогу ашууларды ачык калтыра көр. Жаан чачын алыс болсун. Балдарыбыз бактылуу жана аман болушсун. Ашуунун эшигин ач. Малыбыз, жаныбыз аман эсен ашууну ашсын. Эртең менен ойгонгонубузда чымчыктардын сайраганын угалы. Түндүктөн күндүн нуру чачылсын. Швейцариялык саякатчы Элла Майлард 1930 жылы кыргыздардын көчмөн жашоосу тууралуу төмөнкүдөй байкоо жазган. Булар жашоосунда өздөрүн эркинирээк сезишет жана алар бизге караганда өз жашоосун жакшыраак түшүнүшөт. Жашоодо ар бир адам жалгыз эмес, бирок алар кайсы бир урууга, коомго таандык. Ал өзүнөн чоңураак, табигый бир бүтүндүктүн бөлүгү. Биз батыштагылар өзүбүздөн чоңураак түшүнүккө аралаша албай кордук көрөбүз. Бала кезиндеги жайкы убактарды Чыңгыз нукура көчмөн жашоо менен өткөрдү. Шекер уруусу 1920 жылы отурукташып, колхоздор уюштурулуп баштагандан баштап, жайлоого көчкөн жашоо алыстай баштады. Алымкулдун күчү менен эл Күркүрөө дарыясынын жээгине тамдарды салып, отурукташып калышкан. Колхоздогу жашоо башка нукка өттү. Адамдар эсепчи, катчы, саясий уюштуруучу жана партиянын мүчөсү деген сыяктуу кызматтар менен алек боло баштады. Бирок элдин жашоосунда чаван деген түшүнүк пайда болуп, мал колхоздорго карап калды. Колхоздордо малга тамак берүү же тейлөө сыяктуу иштер техника менен аткарылып, адамдын жумушун аз талап кылып, чавандар азайды. Астма оорусу менен ооруп, артрит оорусу манжаларынын сөөктөрүнүн түзүлүшүн бузса дагы, Нагима жумуш таап иштегенге аракет кылды. Анткени анын үй бүлөсү эл душманы деген жалаа менен камалган бир туугандар үчүн кайгыга батып, чөгүп кетишкен эле. Нагима шекер айылынан башка жерге барып иш издөөгө туура келди. Анткени анын ден соолугуна байланыштуу тамеки иштеткен жерде иштөөгө мүмкүн эмес эле. 1930 жылдары тамеки колхоздун негизги айыл чарба өндүрүшү болгон. Нагима шекер айылынан 40 чакырым алыстыкта жайгашкан партиянын Киров райондук офисине жумушка кирүү үчүн маектешүүгө барганда
партиянын жаш кызматкери Нагиманы шылдың кылды. Нагима аны дароо тааныды. Төрөкул райондук чоң кызматта иштеп жүргөндө анын артынан калбай иштеп жүргөн жаш бала эле. Репрессия учурдан пайдаланып, чоңураак кызматка орношуп алып, Нагиманын кайра-кайра келүүсүнө мажбурлап жатты. Акыры Нагиманын улам келип кайрылуусуна жана европалык жүздүү адамдын бөлмөсүндө отурганына кыжыры келип, Нагиманы жаман көз менен карады. Сен бул жерге келгенден тажаган жоксуңбу? Эгерде сен 3 эсе акылдуу болсоң дагы, сен 3 эсе акылдуу болсоң дагы, сага жумуш бербейт болчумун, деп катуу айтты. Нагима бардык күчүн жыйнады да мындай деди. Макул. Төрөкул экөөбүз эл душманы бололу. Балдарыбызчы? Алардын эмне жазыгы бар? Менин 4 балам бар. Аларды мен багышым керек. Жаш кызматкер Нагимага карап, мага балдарыңдын кереги жок. Эгерде балдарыңды бага албасаң, туугандарыңа таратып бер, же жетимдер үйүнө өткөрүп бер. Нагима эшикти тарс жаап, бул жерден чыгып кеткенче шашты. Нагима эшиктеги бакка жөлөнүп, шолоктоп ыйлап жатты. Нагима бир четинен балдары ачка калат экен деп корксо, экинчи четинен балдарын жетимсиретпей, коргоп чоңойтом деген убадасына тура албай каламбы деп чочуркады. Бир маалда кимдир бирөө ийинен таптап, жумшак мээримдүү эркектин үнү чыкты. Эсепчи болуп иштейсизби? Нагиманын көзүнө Европей трассасындагы эркек киши көрүндү. Жана партиянын жаш кызматкери Нагиманы мазактап жатканда бул киши ага күбө болуп турган экен. Бул немис улутундагы Отто Зейдермен аттуу киши болчу. Отто Зейдермен Кыргыз ССР'нин камсыздоо министрлигинин Киров районундагы өкүлү эле. Отто Зейдермендин кийлигишүүсү менен Нагима Кировтагы май чыгаруучу заводдо эсепчи болуп жумушка орношот. Шекер айылынан көчүп барып, эки бөлмөлүү барак тибиндеги үйдө балдары менен жашап баштайт. Бул үйгө Нагиманын сиңдиси Гүлша дагы баласы Асфандияр менен көчүп келет. Гүлшанын күйөөсү түндүк Казакстанга сүргүнгө айдалып кеткен. Мындай катаал жашоодо Нагима менен Гүлша жоопкерчиликти бөлүштүрүп, Нагима күндүзү кечке жумушта болсо, Гүлша балдарды карап үйдө болуп жатты. Кировкада жашаса да, Чыңгыз Каракыз ападан таалим тарбия алганын улантып жатты. Каракыз апа айлана чөйрөнү тааныштырып, Чыңгызга моралдык жактан багыт көрсөтүп жатты. Чыңгызга айрыкча Каракыз апанын жаныбарлар дүйнөсү менен байланышы аябай жакчу. Бир жолу короодогу койлордун бири козусун эмизбей, так секирип жээрийт. Каракыз апа козуну колуна алып, койдун кулагына бир нерселерди шыбырап, өзүнүн мойнундагы тумарды чечип, койдун мойнуна тагууга аракет кылат. Бирок мындай аракет эч бир жыйынтык бербеди. Кечкисин от жагып жатып, Каракыз апа асманга жалынат эле. Асманды карап сыйынып, бул жашоодогу адилетсиздикке кандайдыр бир жооп издегенсейт. Дүйнөдө эмне болуп жатат? Өз баласын жериген бул эмне деген шумдук? Суулар тескери агып жатабы? Тоолор кулап жатабы? Каракыз апа асманды карап алып, ушундай суроолорду күбүрөнүп жатты. Сталиндик репрессиянын кесепетинен өзүнүн эки бир тууганынан жана эки жакын тууганынан айрылган Каракыз апа бала бакыранын көзүнчө Сталинге наалат айтып, каргап да жиберип жатты. Болуп жаткан окуянын баары калп экенине көзү жетип жатты. Билими жок болсо дагы, Каракыз апанын алтынчы сезими тоталитардык башкарууга каршы чыгып жатты. Болуп жаткан окуялар табияттын тартибине каршы жүрүп жаткансыды. Айылдагылар Төрөкулдун атын атагандан коркуп жатышты. Эл душманы менен байланышы бар экен деген жалаа менен камап салат экен деген коркунуч жүрүп жатты. Бирок Каракыз апа Чыңгызды жана анын бир туугандарын атасынын атын айткандан уялбай, тескерисинче анын аты менен сыймыктанышы керектигин айтты. Балдарды элдин айткандарына көп маани бербешине аракет кылды. Эл душманы деген жаманатты балдарга терс таасир тийгизбесин деп болгон күчүн жумшады. Балдарды элдин алдында басынып калуусунан жана жалган бийликке кулча баш ийүүдөн алыс болуусуна аракет жасады. Көп жылдан кийин Чыңгыз Каракыз апасы тууралуу мындай деп жазат. Каракыз апа адам кандай кыйынчылыкка кабылып калса дагы, ал эч качан жалгыз калбастыгын, аны тегеректеп турган эл журту бар экенин бизге үйрөттү. Чыңгыз өз жолун табууга аракет кылды. Каракыз апага караганда Чыңгыз тамга таанып, гезиттерде окуганды билчү. Атасына каршы жазылган макалаларды окуп, атасынын бир туугандарынын камакка алынгандары
Чыңгыздын колунда эмес экенин түшүнүп, ушунун баарын кайра оңдогонду кыялданат. Ал советтик шпиондор тууралуу китептерди окуп, чет өлкөлүк агенттерди колго түшүрүү учурунда каза болуп калууну ойлонот. Анын оюнда эгер ал ушундай жол менен советтик бийликке берилгендигин көргөзсө, атасынын күнөөсү жок экенин далилдемек. Сезимтал жана өзүнө ишенбеген Чыңгыз советтик бийликке жагынууну каалады. Ал жада калса Карагыз апасынын Сталинге каршы ой пикирин айтканы үчүн урушту. Үйдүн улуу эркеги болгондуктан 12 жаштагы Чыңгыз мындан ары тынчтыкты каалап, бийлик менен жакшы мамиледе болууну каалайт. Ошол эле учурда Карагыз апанын шек санагандары жөнүндө ойлончу болду. Бирок ал адамдын эки жүздүүлүгүнө моюнсунуп, жашоодо бардык нерсе ал ойлогондой боло бербейт экенин түшүндү. Согуштун түйшүгү. Жазуучунун чеберчилиги адамдын бала кезинде жаралат деген сөз бар. Ушул сөз Чыңгыз Айтматовго туура келет. Карагыз апа жомокторду айтып бергени Чыңгыз Айтматов өзүнүн чыгармаларында уламыштарды жана жомокторду жаратуусуна чоң жардам берди. Айтматовтун согуш учурунда өткөн балалык кезинде башынан өткөргөн окуялары өзүнүн чыгармаларындагы каармандарынын түзүлүшүнө жана окуялардын өрчүшүнө негиз болуп бере алган. Көчмөн жашоодо чоңойгон Айтматов окурмандарын чоңураак жашоонун концепциясына аралаштыргысы келип, бардык адам баласын дүйнөнүн бир уруусуна айландыргысы келген. Согуш учурундагы кыштын бир түнүндө Айтматовтун балалык чагына туш келген окуя анын келечектеги чыгармасынын бир сюжетине чоң таасирин тийгизген. Айтматовтун бетме-бет чыгармасындагы дезертир Исмаил жалгыз кемпирдин уюн урдап алган окуясы аркылуу жазуучунун жашоого гумандык мамиле жасаган жана адамдардын башынан өткөн окуялардан түшүнүшүү аркылуу акылдуулукка өтүүсүн урматтаганын байкоого болот. Нагима Айтматова колхоздун май чыгаруучу заводуна жумушка орношкондон кийин Казакстан менен чектешкен жердеги Жийде айылына балдары менен көчүп барды. Согуш учурундагы жокчулуктан колхоздогу жумуш бир аз да болсо сактап калгансыды. Бирок Нагиманын айлык акысы акчалай эмес, тамак аш менен төлөнүп жатты. Албетте, тамак аш дагы колхоздун өндүрүшүнө жараша болду. Айтматовтун Шекер айылындагы туугандары Нагимага шарты келгенде ун жана жүгөрү жөнөтүп турушту. Нагима балдары менен Жийде айылында бир чабандын чатыры жапыз, эски, жерге топурак төчөлгөн үйүн батирге алып жашап турду. Бул учур Нагимага жана балдарына өтө оор болду. Нагима өзүн суудан чыгып калган балык сыяктуу сезди. Билимдүү жана келбеттүү аял тез арада эле көлчүктө жашап калганына айылдаштары күбө болушту. Кээ бир эл андан Москвадан бери ушул алачыкта жашаганы келдиңби деп ишенбеген суроону да берип жатышты. Нагима айылдагы билимдүү адамдардын бири эле. Ал орусча жана кыргызча гезиттерди окуп, согушта эмне болуп жатканын башкаларга жалпак тил менен которуп айтып берет. Кээде ал согуштан келген каттарды окуп, айылдагылардын балдары же күйөөлөрү кайсы жерде согушуп жатканын түшүндүрүп берет. Ал кезде айылдагы эл Европа кайда экенин да билишчү эмес. Согуш башталганга чейин буларга туугандары бир уй беришкен. Ушундай кыйналган заманда Нагима балдары менен ушул уйдун бар экенине абдан ыраазы. Анткени аны саап, сүтүн ичишет. Уюнун атын колхоздун мал сарайынын атынан Зухра деп коюшкан. Жазында туу турган уюн балдары аябай жакшы көрүп, кезектешип чөп салышып, астын тазалап, жакынкы аралыктагы булакка алып барып сугарышчу. Эгерде алар азыр жакшы багышса, жазында сүт, айран ичип, каймак жеп, көңүлдөрү ток болорун билишет. Аларда башка тамак аш жок болуп кыйналып турушса да, ушул уйдун сүтү менен ачкачылыктан аман калышаарын билишкен. 1943 жылдын февраль айынын бир күнү Чыңгыз Шекер айылынан Жийде айылына келип, эртең менен эрте Зухрага чөп салайын деп турат. Бирок сарайдын ичинде уюу жок болуп чыгат. Болгону анын живи сарайдын бир бурчунда жатыптыр. Чыңгыз алапайын таппай эшикке чуркап чыгып, ары бери чуркап сарайдын тегерегин карап, күндө аны сугаруучу булакка чейин чуркап барат. Ал жерде да жок. Ал чуркап барып сарайдын бурчунда уктап жаткан малчыдан сурайт. Бирок ал да көргөн эмес. Чыңгыз Зухраны уурдап кеттиби деп коркуп, Нагимага уурларды издеп келерин билдирет. Андан соң айылдагы трактор айдаган досунун үйүн көздөй чуркап барып, ал досуна болгон окуяны айтып, мылтыгын берип турууну суранат. Эртең менен эрте Чыңгыз октолгон мылтыгын ийине асып алып жолго чыгат. Калың жааган кардын үстүнөн бут кийимдин изин кубалап,
бадалдардын арасынан издеп жүрүп отурат. Уурлар түн киргенге чейин жашынып отуруп, түн киргенде боз уйду союп салат экен деп корктал. Канчалык алдыга баскан сайын уурлардан ошончолук өчүн алгысы келип жатты. Уурлар Нагиманын уюн уурдаган себеби анын үйүндө коргой турган чоңураак эркек киши жок экенин билишчү. 14 жаштагы Чыңгыздын жини келип, денеси чымырап келе жатты. Уурларды кармап, аларды атып, өч алып жатканын элестетти. Чыңгыз эч кимди таппады. Тез эле кеч те кирип келди. Чыңгызды болгону жылаңач адырлар жана жаны жок тоолордун сөлөкөттөрү тегеректеп турду. Айласыздан ал райондогу мал базарга багыт алды. Уурлар уйду ошол базарда сатып жатат деп ойлоду. Бир кезде капысынан Чыңгыздын алдынан эшек минген бир карыя чыгат. Башын жерге салып келе жаткан Чыңгыз мылтыгын ийинне такап атууга камданат. Чыңгыз аны менен учурашууну эске да алган жок. Эшекчен карыя эски күмбөз тараптан келе жаткан эле. Кое тур балам, сен бирөөнү өлтүргөнү бара жатасыңбы? Деп карыя суроо узатты. Чыңгыз башын көтөрүп унчукпай туруп калды. Эки бейтааныштын көздөрү кесилише түштү. Уурлардан өч алганы бара жаткан Чыңгыз карыянын мээримдүү жүзүн, түшүнүктүү келбетин көрүп токтоп калат. Карыя эшегинин ооздугун тартып, эмне болду балам? Деп сурайт. Чыңгыз боз уюн уурдап кеткенин айтып берет. Эми мени ук балам, сенин жинин келип жатканын түшүнүп турам. Бирок сен жиниңди ичиңен туталантпа. Уурларды жашоо өзү жазалайт. Уурлардын ар бир кадамын уктап жатса да, басса турса да, жаза алардын артынан ээрчийт, деп айтат. Карыя бир азга унчукпай турду да сөзүн улайт. Үйүңө кайт балам. Бул жашоо өзү калыс. Эгерде сен үйүңө кайтсаң, тынчтык менен жеңиш өзү келет. Мен сени сооротуп жатат деп ойлобо. Бир күнү сен менин сөздөрүмдү эстейсиң. Анан мен туура айтканымды түшүнөсүң, деп айтат. Карыя өз жолуна түшөт, бирок бул карыянын сабырдуу акырын чыккан үнү Чыңгыздын ичиндеги жинди таратат. Чыңгыз мылтыгын ийинине асынып, күн тоолордун артына бата баштаганда үйүн көздөй жөнөйт. Жолдо карай Чыңгыздын дене боюн калчылдап, көзүнөн ылдый жаш агып келе жатты. Белгисиз адам Чыңгызды кырсыктан алаксытып кеткенсиде, адамдар бири бирине сабырдуу болмоюн, ырайымсыздык андан дагы өткөн ырайымсыздыкты жаратаарын, бул окуядан сабак алганына Чыңгыз өмүр бою ыраазы болот. 1943 жылы фашисттер оккупация кылган Литвада Азамат Алтай бир үйгө жашынып калат. Фашисттер менен иштеген милиция кызматкери үйдүн ичине граната ыргытам деп коркутат. Алтайды үйүнө жашырган литвалык аялга саатын берип, колундагы мылтыгын асманга көтөрүп, Алтай үйдөн чыгат. Алтайды жашырып келген литвалык үй бүлөгө эмне болот деген ой менен келе жатып, милиция кызматкери жарыла элек гранатанын бир учу менен Алтайдын бетине кандай чапканын байкабай да калды. Алтайдын кашынын үстүнөн кан агат. Алтайдын өмүрүнүн аягына чейин оң кашынын үстүндө суроо белгиси сыяктуу тырык калат. Согуш Алтайды чарчатты. Алтай фашисттерге колго түшкөн соң, фашисттер оккупация кылган Белоруссияда жайгашкан Ошмяндын айылындагы фашисттердин түрмөсүнө дагы башка 23 туткун менен кошо камалат. Мындан 5 ай мурун ушул түрмөдөн качып чыккан Алтай таанып калышпасын деген ойдо өз атын өзгөртүп алат. Атын Кадыр Асанов деп жаздырат. Жашоосунда Алтай далай жолу атын өзгөртүүгө туура келген. Кадыр Асанов Алтайдын жашоосундагы көп ысымдарынын алгачкыларынан болчу. Түрмөдөн Алтай жаракаттарын көзүнүн туздуу жашы менен айыктырганды да үйрөнүп алды. Бирок Алтайдын денесине жаңы жаралар кайрадан пайда болуп жатты. Литвалык милиция кызматкерлери советтик аскерлерди баскынчы деп айыптап, Алтайды суракка алып жатканда Сталиндик бандит деп ур токмокко алышты. Бул ур токмок Алтайдын 11 айлык Белоруссиянын түрмөсүндөгү жана Вильнюс шаарына жакын жердеги Гестапо түрмөлөрүндөгү кыйноолордун башталышы эле. Гестаподогу түрмөдө Алтай жалгыз камерада отурду. 3 кабаттуу түрмөнүн 3-чү кабатындагы камерада Алтай кылаарга эч нерсе жок зерикти. Алтай столго чыгып, кичинекей терезеден сырттагы жашоону бир көрүп алууга аракет кылат. Мындай кичинекей терезеден болгону ал анда-санда гана чымчыктардын ары-бери учканын көрбөсө, башка эч бир жан көрүнбөйт. Алтай өзүнүн акылдуулугу менен гана аман калат. Ал Чеховдун чыгармаларын орус тилинде окуйт. Адегенде ал эч нерсе түшүнбөйт. Түрмөдө отуруп орус тилин үйрөнүүгө мажбур болду.
Анткени аман калуу үчүн ал орус тилинде сүйлөшү керек эле. Бул жерде эч бир адам кыргыз тилинде сүйлөбөйт жана түшүнбөйт. Түрмөдө ал жергиликтүүлөр менен орус тилинде сүйлөшчү. Же француз, же немис тилдеринен орусчага которуп баарлашчу. Орус-француз сөздүгү Алтай үчүн эң негизги жардамчы каражат болуп калды. Түрмөдөн ал Вильнюс шаарынан келген польшалык киши менен достошуп алат. Адатта анын үй-бүлөсүнөн келген тамакты экөө бөлүп жешет. Кээде Алтай кошумча тамак табуу үчүн байпак же кездемелерден байлап, ылдыйкы кабаттагыларга терезеден кайрмагын түшүрөт. Боорукер кээ бир адамдар ылдый жактан ал кайрмакка бир үзүм нан байлап кайра жиберишет. 1944 жылдын февраль айында Вильнюс шаарындагы түрмөдөн Алтайды жана башка туткундарды Францияга которушат. Ал учурда Франция дагы эле немистердин оккупациясында болчу. Ал жерден туткундар Брест шаарында деңиздин жанындагы дубалдарды куруп иштешет. Франциянын шарты Алтайга жакты. Жергиликтүү эл немистерден коркпостон түрмөдөгүлөргө тамак аш берип турушту. Ал гана эмес, немистин күзөтчүлөрү да бул жерде мээримдүүрөөк болушту. Алтай жана башка туткундар шаар кыдырганга да убактылары болуп жатты. Бирок союздаш өлкөлөрдүн күчтөрү жакындаганына байланыштуу, немистер кара жумушка иштеген аскер туткундарын Германияга которо баштады. Францияда тамак аш жетиштүү жана жергиликтүү эл советтик туткундарга мээримдүү мамиле жасагандыктан, Алтай ушул жерде калса аман калаарын билип, калып калууга болушунча аракет кылды. 1944 жылы май айында ал өзүнүн чечимин тандады. Алтайдын вагонун кайтарган немистин аскерлери вино ичип жатканда, акырын жүрүп бара жаткан поезддин ачык эшигинен секирип түшүп, Францияда калып калат. СССРден келген согуштун туткуну экенин жергиликтүү элге орус тилинде жана сөздүк колдонуп жатып, француз тилинде араң түшүндүрөт. Боорукер жергиликтүү эл Алтайга тамак аш, кийим кече берип, Алтайдын кийинки жашоосуна мүмкүнчүлүк түзүп беришти. 1944 жылы июнь айында Алтай поезддан секирип түшкөнгө жакын жердеги Нормандия булуңунда тарыхта Д күнү деген ат менен белгилүү окуя болду. Колуна кызыл лента байлап, Алтай дагы француз партизандарына кошулуп, кызматташ өлкөлөрдүн аскерлерине жардам берип, немистерге каршы согушат. Алтай автоматтын окторун даярдап берип, анын тобу немистин аскерлерин көздөй аткылап жатышты. Алтай 1944 жылы Париж боштондук алганга чейин француз партизандары менен бирге немис аскерлерине каршы согушканын эскерип жазган. 1945 жылы 9 майда немистер согуштан жеңилгенин Москва кабарлады. Бул жаңылык бүткүл Советтер Союзунун аймагына шамалдай тез тарайт. Орто Азиядагы радиостанциялар район борборлорунда салтанаттуу майрамдарды уюштуруп жатышты. Мындай кубанычтуу жаңылыкты ар ким кандай жол менен болсо дагы элге жеткизип жатышты. Радио жетпеген алыскы аймактарга чабармандар ат менен жеткизип жатышты. Шекер айылы алыс жайгашкандыктан кабар акыркылардан болуп жетти. Элдин баары Манас тоосунун этегине чогулуп, жаңылыкты чыдамсыздык менен күтүштү. Аялдар чуркап барып уйларын шашып саап, кайра чогулушка кайтып келишти. Чогулушка Чыңгыз Айтматов дагы барды. Ал дагы кубанычтуу кабарды угууга чыдамы кетти. Башка кичинекей балдар сыяктуу эле ал дагы согуш учурунда чоңдордун жумуштарын аткарып жүргөн. 4 жыл аралыгында Чыңгыз бойго жетип, башка айылдаштары сыяктуу эле жокчулукка жана жоготууларга айласыздан күбө болду. Чогулушка келе жаткан акыркы адамдар тээ алыстан аттын чаптырып келе жаткан чабармандын чаңын көргөндө шаша-буша элдин катарына кошулушту. Жыйналышка кичинекей балдар энелерин ээрчип келишсе, согуштан майып болуп келген ардагерлер таяктарын таянып келип, тоонун этегине жыйылган элдин алдыңкы катарынан орун алышты. Согуштун курмандыгынан жана кайгысынан тажап бүткөн эл чабарман конвертти ачып, ичиндеги маалымгатты окуганча шаштылар кетти. Чогулуп турган эл акыры согуш бүткөнүн өз кулактары менен угуп, согуш бүттү, жеңиш биздики, ушул жаңылыкты көпкө күттүк деп кыйкырып жатышты. Бир айдын ичинде немистин аскерлерин сүрүп чыгарарын билген Советтик Союз бирдиктүү аскердик лагерь түзүүнү пландайт. Экономикалык пландаштырууну карап чыгып, 1500 завод фабрикаларды согуштук фронттон СССРдин ички аймактарына курууну көздөйт. Алардын ичинен 30 ишкананы Россия жана Украинадан Кыргызстанга көчүрүшөт.
Алардын ичинде Ысык Көлдүн жээгиндеги номер 150-чү торпеда заводу жана Фрунзе миномет заводу бар болчу. 150 миңге жакын адам Кыргыз СССРине көчүрүлдү. Кыргыз СССРнин түштүк тарабындагы шахталардан сымап чыгарылып, согуш учурунда бардык окдарларга жана жардыргычтарга колдонулуп турган. СССРдин курамына кирген өлкөлөрдүн жарандарынын мекенине болгон мекенчилдик сезимдеринин күчү менен фашисттик Германияны жеңүүгө мүмкүн болду. 1920-жылдардагы Кыргыз СССРнин реформалары, анын ичинде элге Кытайдан кайтып келүүсүнө мүмкүнчүлүк түзүп берүү, жер реформалары жана сабатсыздыкты жоюу иштери элге советтик системада жакшы шарт түзүп берген. Экинчи дүйнөлүк согушта жарандар советтик бийлик түзүп берген шарттарды коргоого татыктуу катышты. 25 жыл мурун эркектерди орус падышасынын армиясына чакырганында эл каршы чыгып көтөрүлүшкө чыгышкан. Бул жолу кыргыз эли советтик өкмөттүн чакырыгына макул болду. Кыргыз СССРнин согушка катышкандар же согушка жардам берүүчү заводдордо иштегендердин саны 400 000 кишиге жакын болгон. Алардын 42 000ге жакыны согушта эрдик көрсөткөндүгү үчүн медальдар менен сыйланган. Бирок жеңишти Алтай өз мекенинен эмес, бөтөн жерден тосту. Алтайга ал чоң таасир тийгизди. Француздар канчалык немистерди жек көрөрүнө күбө болду. АКШ'нын аскер күчтөрү, танкалары жана унаалары келип немистерди жеңүүгө жардам бергенин көрдү. Ал жеңиш күнүндө Парижде жүрүп, өзүнүн күндөлүгүнө мындай деп жазган: "Биз ушулардын негизинде гана жеңишке жете алдык". Советтер Союзунда таш боор сталиндик системага каршы чыккан адамдарга согушка чейин дагы, согуштан кийин дагы аёосуз мамиле жасалган. Ойду ачык айтуу 1956-жылга чейин мүмкүн болгон эмес. Бирок сталиндик система канча адамды үй бүлө мүчөлөрүнөн ажыратканын билип турушса да, аны эч ким ачык айта алышкан эмес. Чыңгыздын ичинде Карагыз апанын Сталинге каршы айткан ой пикирлери орун алып, суроолор жаралып келген. Согуш үчүн кандай гана эр азаматтар жана саясатчылар туткунга түшүп, талыкпай иштеп, адамчыдагыс шарттарда өз өмүрлөрүн беришти. Казакстан менен чектешкен жердеги Актус кенинде иштеген Өзбек менен Алымкулч, Байкуш Рыскулбекч, калыстык жок болду, адилетсиздик. Булардын тагдырын ойлоп, Чыңгыз өз атасын жоготконун эстеди. Атасына окшош токтоо мүнөзү менен Чыңгыз туугандарынын оор тагдырларын эске алып, эркиндикке жана адилеттүүлүккө умтулуу керек экенин түшүндү. Чачылган элин өз мекенине алып келүү үчүн Советтер Союзу 1945-жылдын май айында Германияны жеңгенден кийин өз жарандарын жана аскерлерин чогултуу үчүн Европага лагерлерди уюштурат. Немистердин туткунуна түшкөн Советтер Союзунун аскерлери кайра мекенине барганда куугунтук болоорун Алтай француз партизандары менен жүргөн учурда угат. Бирок ага карабастан Алтай өз мекенине кайтып, Ысык Көлгө барып, үй бүлөсү менен кайрадан жүз көрүшүүнү эңседи. Алтай мекенине барса ага куугунтук болоорун эч бир ойлогон жок. Анткени ал согушка жакшы катышып, немистердин туткунунан качып чыгып, аларга каршы согушту. Париж бошотулгандан кийинки жылы Алтай Париждеги советтик армияга кайтып келип, Европанын ар тарабында жүргөн советтик жарандарды кабыл алуучу лагерде документтерин жазууга жана башка уюштуруу иштерине жардам берет. 1945-жылы август айында Алтай башка советтик жарандар менен чогу поездге отуруп чыгышты көздөй бет алат. Париждин жанындагы Борегард лагеринен чыккан поезддин вагондорунда "Биз жеңишке жеттик. Биздин өлкөбүз жеңди" деген сыяктуу куттуктоо ураандары жазылган. Согушта туткунга түшүп боштондукка чыккан аскерлерге карата фашисттердин түрмөсүнөн бошогондор, силерди мекениңер күтүп жатат деген ураандар жазылган. Согушта туткун болгондор мындай ураандарды көрүп ыйлап жатышты. Анткени ушул күнгө жетүү үчүн алар татаал жолду басып өтүштү. Францияда америкалык аскерлер Алтайга жана башка советтик аскерлерге өз тамактарынан бөлүп берип, боорукерликти көрсөтүп жатышты. Бирок поезд чыгышка жакындаган сайын абал өзгөрүп жатканын Алтай сезди. СССРдин оккупациясы болгон Германиянын территориясына жеткенде советтик аскерлер поездтерди курчап, жазылган ураандарды жулуп ыргытып, жакшы сөздөрдү айтуунун ордуна согуштун туткундарын сөгүп, орой мамиле жасап жатышты. СССРдин территориясындагы Айзенах лагеринде эркектерди аялдардан, аялдарды балдарынан ажыратышты.
СССРдин аскеринин күзөтчүлөрү туткундан бошоп келе жаткандардын чачтарын устара менен кырып, тамагашты ченеп берип, кимде ким суроо берсе аларды фашист деп атап, өтө начар мамиле жасашчу. Советтик жарандар айлалары кетип, дагы башка күнөөгө кабылбайлы деп алып келе жаткан белек бечкектерин аскер күзөтчүлөрү алып койбостун амалын издеп, от жагып жылнымыш болуп, эмне алып келе жатса ошолорду өрттөп, жок кылып жатышты. Туткундан араңдан зорго бошоп келе жаткан согуш туткундары өз аскерлеринен ушундай орой мамиле көргөнүнө аябай жинденишет. Фашисттик лагердеги кыйноолор бир тең, бирок келе жаткан согуштун туткундарынын көпчүлүгү кызыл армияга кызмат кылгандар болчу. Алтайдын эскерүүлөрүнүн жазылганына караганда Айзенах лагеринде кырдаал өтө начарлаган. Мекенине кайтып келе жаткан 25 000 советтик жаранды кармап турган Магдебург шаарынын жанындагы мурдагы немистердин түрмөсү, азыркы советтик 237 лагеринде кырдаал өз чегинен чыгып кетет. Туткундар тамак талашып уруша кеткенде советтик күзөтчүлөр автомат менен аларды атып салат. 18 адам өлүп, дагы 20га жакыны жаракат алат. Кийинки жумада лагерде жакшы жашоону талап кылып, 30 советтик жаран асына өлөт. Алтай эмне кылар айласын таппай уара болот. Алтай жана дагы башка эки туткун качууга аракет жасап, эч бир жыйынтык чыкпайт. Алар советтик күзөтчүлөргө мурдагы СССРдин аскерлери экенин, андан соң Англиядан СССРдин чек арасына өтүп бара жатканын айтып ишендиришет. Алтайды жана анын шериктерин Брандербург шаарындагы советтик аскерлерди мекенине жөнөтүү иштерин аткарган лагерге жөнөтүшөт. Алтай жазганды билген үчүн бул жерде катчы болуп жумушка орношот. Бул лагерде мекенине кайтып келе жаткан 20 000 аскер үчүн 30 гана катчы болгон. Алардын бири Алтай эле. Алтайдын советтик билими дагы бир керекке жарады. Анын катчылык жумушу Алтайга качып кетүүнү ойлонууга дагы бир мүмкүнчүлүк түзүп берди. Азамат Алтай Бранденбург лагеринде иштеп жатып, советтик күзөтчүлөрдүн туткундан бошоп келе жаткан адамдарга болгон катаал мамилесин көрүп, качып кетүүнү ойлона баштайт. Бул учурда Алтайга көчмөндөр сыйынып келген Теңир Кудай боору ооруп, багыт берип тургансыды. Кудай берген, сен тирүүсүңбү? Деп Азият улутундагы бир карыя Алтайдын иштеп жатканын көрүп, таң калыштуу суроо узатты. Алтай өйдө карады. Ооба, бул мен. Кожомберди теке уулунун баласымын, деп жооп берди. Бул карыя дагы согуштун туткуну болуп жүргөн адам экен. 1940 жылы согуштун алгачкы айларында Алтай немистердин колуна түшкөнүн угуп, Алтайдын атасы аза күткөн. Бул киши Алтайдын айылынан болгондуктан атасы менен кошо аза күткөн экен. Алтайдын атасы айылына баласы каза болду деп куран окутуп, аза күтүү шартын аткарган экен. Кийинки күндөрү Алтай менен карыя кыргыз тилинде сүйлөшүп жатышты. Кызыл армиянын күзөтчүлөрү алардын эмне деп сүйлөшүп жатышканын түшүнүшкөн жок. Согуштун мурдагы туткундары кайра мекенине кайтканда оор кырдаал күтүп жатканын карыя Алтайга айтып берди. Согушта немистердин туткунуна түшүп, кайра мекенине кайтып барган адамдарды 2-3 күн өткөндөн кийин кара машина менен алып кетишкенин, кайра ал адамдар эч качан кайтып келбегенине күбө болгонун карыя айтып берет. Кайра мекенине кайтып келген СССРдин жарандарынан советтик системага каршы чыгат деген сталиндик режимдин кооптонуусу болгон. Согуш учурунда Европада болуп, алардын жашоо шартынын жакшы экенин көрүп, эркинирээк жашоого көнүп калган советтик жарандар үчүн советтик армиянын жана НКВД-нин кызматкерлери согушта туткунга түшүп, бошоп келе жаткан жарандар үчүн катаал фильтрдик комиссия түзүп, өзгөчө көзөмөл коёт. Согушта немистердин туткунуна түшкөн адамдардан шек санап, Советтер Союзуна кайтып келген 273 000 советтик жарандарды НКВД-нин лагерлерине же жумушчу лагерлерге камашкан. Алардын кээ бири чындыгында эле колго түшкөн учурунда фашисттер менен кызматташса, кээ бири жөн жерден эле немистердин колуна түшүп, немистердин түрмөсүнө отуруп чыккандар болчу. Сен мекениңе барбай эле кой. Эгерде сен барсаң, анда сенин жашооң кыйын болот, деп карыя Алтайга кеңеш берет. Алтайдын багына дагы күн тийгенсиде. Катчы болуп жакшы иштегени үчүн аны чек арадагы күзөткө которушат. Чек арада иштеп жатып, Алтай эликтерди атып, жеп, курсагын тойгузуп, эркиндикти самайт. Чек арада турганда кантип батышка качып кетүү керек деген гана ой келет. Мен Сталиндин режимин түшүнгөм. Согушту жеңсе дагы, ал өз жарандарын басмырлап жаткан.
өкмөт өз жарандарына каршы чыгып жаткан деп Алтай кийин ошол учурду эскерүүсүндө жазган. 1946 жылы 1 январдын түн окумунда Европанын шаарларында эл 2-чи дүйнөлүк согуштун бүтүшүнө карата шарап ичип майрамдап жатканында советтик чек ара кызматкери Азамат Алтай мылтыгын ыргытып, аскер кийимин жарандык кийимге алмаштырып, жакында бошотулган Германиянын Англия көзөмөлдөгөн тарабына өтүп кетет. Алтай Германиянын Англия көзөмөлдөгөн аймагынан түштүктү көздөй бет алат. Ал Францияга аман эсен жетүүнү көздөйт. Анткени Франция гана Алтайга мээрим тартуулаган жана ал жакта партизан болуп жүргөндөгү достору бар болчу. Бир аз французча, немисче жана орусча сүйлөп, Сарбрукен поезд вокзалынан улгайган кишиден жалынып жатып, поездге билет сурап алат. Поезддеги 1-чи класстын дааратканасына жашынып, немис-француз чек арасынан өтөт. Анткени бул жер дагы эле аскер көзөмөлүндө болчу. Жана ал жерге өтүүгө Алтайдын уруксаты жок болчу. Эч бир акчасы жок, бирок өзүн эркин сезген Алтай Парижге жетет. Өтүп бара жаткан бейтааныш адам Алтайга метрого түшкөнгө 2 франк берген. Бул жакшы жана жаңы жашоонун башталышы эле. Ар бир чакырымды Алтай жөө, поезд же метро менен басып өткөн сайын ал баштан өткөргөн жаман окуяларды артка таштап бара жатты.